Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli bir tugandar, qandaysizlar? Biz Xudoyim buyurup yangi proyektni boshladik, intervyu degan proyekt. Bu proyekt Xudoyim buyursa, Qirg'izistondagi elge bilinip jana bilinbey xizmat qilgan jalpı bizdin elimizdin batırların mındayça aytqanda elden xizmatkerlerin jalpı qalın jurtqa çağıldıruu niyetinde oşul proyektni boshladık. Proyektin aty jönököyle intervyu. Kudayım buyursa, kolustan gelişince, ömrüüz jetkiçe, oşo Kırgızstandagı bizdin ilgülüü asıl insandarıbızdı interviu kılıp tartıp sizlerge sunuştaybız. Bugün bolsa bizdin konoğubuz, bizdin karkebiz, Nurmuhammad karkebiz, bizdin aga dosubuz desek bolot. Köp jıllardan beri baarlaşıp, köптөгөн кеңештерди сурап, мамиле түзүп жүргөн агабыз. Эмнеге каркебизден дегенде, каркебиз көкүрөгүндө Куранды алып жүргөн инсан, ошондуктан Курандын урматына жана ошо каркебиздин элге кылган кызматынын урматына ошол биринчи интервьюну каркебизден баштайлык деп чечтик. Анткени бул мечитте отурганыбыздагы жөн эмес, анткени ушул жерде турган минбарда устазыбыз көптөгөн сабактарды берип, элге көптөгөн жакшылыктарды таркаткан, ошондуктан ушул мечиттен биринчилерден болуп баштайлык деп чечтик. Алмыса Карке, ассаламу алейкум. Кандайсыз? Алейкум салам. Алейкум салам рахматуллахи ва баракатуху. Жакшы, өзүңүз рахмат. Кудай шүгүр. Аллах таала ыраазы болсун бизге алтындай убактыңызды бөлүп бергениңизге, ушул интервьюга макулдук бергениңизге, убактыңызды таап. Сиздерге да Алла ыраазы болсун. Ушундай Алла жолуна көп иш кылып жүрөсүңөр, дин таркатасыз, сизге Кудай ыраазы болсун. Аллах таала кабыл кылсын. Карке, бүгүн биз мечитке келгенде интервьюбуз негизи эртерээк башталыш керек эле негизи. Бирок белгилүү себептерден улам бир аз убакыт кечирээктен баштадык. Анын себеби бул мечитте бир чоң иш-чара болду абдан. Бизге абдан жакты ошол иш-чара. Анан негизи эле ушул Касим мечити, Тойба мечити башка мечиттерден айырмаланып, бул мечитте адаттагыдан караганда 5 убак намаздан тышкары да көптөгөн иш-чаралар болот. Биздин байкашыбызча, анткени канча келебиз да, анан мунун сыры эмне дедисиз? Бул негизи эле бул мечитти ким салган? Мечиттин бир аз тарыхына токтолуп кетсек, жана ушул мечитте адаттан тышкары дагы кандай иш-чаралар болуп турат? 5 убак намаздан тышкары, тарайихтен тышкары. Урматтуу улан шейх, кош келиптиз биздин Касим мечитке жана Улан мырза дейлик. Ата чыныгы шейхтер жактан көрүп анан бизди устаздардын алдында. Шейх деген бул урмат сый да. Урмат сый. Эми баардыгыбыз иншалла урмат сыйга татыктуу инсандардан бололу. Анан шейх мындай да. Бул мечит курула электе, курула электе. Биз кичинекей бала болчук. Ушул райондордо ойногон, микрорайондордо ойногон балдар болчук. Анан бул жерде мечит 98-жылы курулбаса 2-нчи жылы ишке берилди. Экинчи жылдары биз 98 жылдары бул жерге кичине келип кеткен ойногон балдар болчук мектептеги. 2000 жылдардагы мектептен чыгып качып келип бул жерге намаз окучук. Ошол жерден бери эле намаз окуп жүрүп анан негизи тарых ушундай. Анан бул жерде Каси деп калганы мурда азыркы аты КГ уста. Мурда Каси болчу. Каси университетинин жанында болгон үчүн Каси мечити. Каси университетинде арабский факультет ачылган ошол жылдары. Ошол факультеттин да тарыхын айтып бериңизчи. Бул факультеттин тарыхы бир араб улутундагы чоң улуу урматтуу бир шейх. Аны эч ким билбейт. Өзүнүн жан дүйнөсү менен ошо ихлас кылып ошол арабский факультет ачып ошонун атында мечит куруп берейин деп ниет кылган экен. Кудай таала ошол ниетин кабыл кылып, мына ошол жылдары 2000 жылдары арабский факультеттер ишке берилип, ал жерде көп-көп деген устаздар бүтүп чыгып, көп-көп деген студенттер араб тилин үйрөнүп чыгып, ошонун негизинде Касим мечити эмес, лаборатория деп курулат. Ал учурда уруксат эмес болчу мечит дегенге. Анан лаборатория деп курулуп, анан кийинген аны мечит деп наам берилип, анан ошондон бери ишке берилип келип жатат. Кудайга шүгүр, бул жерден миң деген адамдар иманга келип, канча деген адамдар дир таркалып, раматылык чубак ажы айткан, бул жердин тузу башкача дегендей. Бул жерде көп-көп устаздар бул жерде баян кылып, көп-көп устаздар бул жерде адамдардын ыйманына келип калышына себеп болгон. Алардын катарында ушул Чубак Дамуладагы ушул жерде 2-3 жыл сабак берип, канча деген адамдардын ыйманга келишине себеп болуп,
жана ошондой эле көп адамдардын шарият дин жолунда илимдин алуусуна себеп болду да. Эми мына ошончо жылдан бери жаңылышпасам мына 2000 жыл ишке берилсе 22 жыл болуп атат. İşke berilgenine 22 yıldan beri Kudayga şükür berde köp köp degen. Bul jerge gideta bir 8-9 üniversitet karayt bul jakka. Ошо Тегерек чектинде 8-4 чоң университеттер бар. Ошолордун 8-9га жакын аны чыккан мектептер, ошонун мугалимдери, студенттери. Өңгөзүнчө бул жерде 95-96% жаш балдар студенттер болсо, арасында 3-4% бир карыгар таңдар болушу мүмкүн. Өңгөзүнчө жаштар, жаш мугалимдер, жаштар. Бул мечиттин кыскача маалыматы ушундай. Анан баа раматлык чоо адамы айткандай ушул жерде башкача адам ихластуу жан дүйнөсү ушунчалык таза адам куруп кеткен экен. Бул жерде адам өзүн тартып турат ушул мечитке деп баа айткандай бир элге билинбеген бир ушунчалык Кудайдын ыраазычылыгы үчүн мен куруп берем деп бир инсан куруп кеткен, аны эч ким билбейт. Эми иншаалла Кудай буйрса бир Фаваз деген устаз бар, ал азыр бул жакта жүрөт. Ошол киши себеп болгон. Фаваз деген устаз. Кыргызстанда ба азыр? Азыр Кыргызстанда ба. Кудай буйрса бул жердин мечиттин да чоңоюшуна ошол киши жүгүрүп жүрөт деп Кудай буйрса. Демек планда бар бул мечит. Пландар бар. Планда бар, өтө чоң мечит өтүп берет Кудай буйрса. Азыркы убакта канча адам батат бул мечитке? Бул жерде өзү 54 соток. 54 соток, жарым гектарга жакын, 1 гектар мы, жарым гектар болуп калды. Анан бул жерге азыр ичи сырты менен жалпысын алып көргөндө 2-3 миңге жакын адам батат. Бирок бул мечит чоңойто турган болсо андан да көп батат негизи. Батышынча ушундай. Ушул учурдан пайдаланып сизге рахмат айтып кетем, анткени бул мечитте зам имам болуп эмгектенесиз, кызмат кыласыз. Бирок айтып коюш керек, биз көптөгөн байкелерден, агалардан угабыз. Көптөгөн сиздин аракетиңиз менен ошол мечит жөн эле өзү мечит өзү кичинекей эле, бирок жердеги навестер, адамдар жаңбырда келсе дагы, жумада мисалы үчүн жаңбырдын астына калышпайт, бүт короонун баары тосулган. Ошого ыраазычылык билдиребиз, анткени кээ бир мечиттерге барганда навестер жок, адамдар сууда кээде намаз окуп калышат да. Биякта купкургак, мындай шарты жакшы да. Аллах таала ыраазы болсун. Устаз боюнча айтып кеттик да. Устаз боюнча бир балким көп адам билбеген бир нерсени айтайын. Биз Казакстанга кетип баратып, устаз ушул мечитте сиз айткан нерсени мындай көкүрөгүндө эме боюнча, өксүк боюнча калды да. Мындай ошону каалапчы, бул ушул мечит чоңойсо кайрадан келип, сиз да көп айтып жүрдүңүз го, сабак кайра өтүлсө депчи. Ошол 9 университет дедиңизби? 9 дедиңиз, э? 9 университеттин ошо жаштарына ошо сабак берип, анткени биякта сабак берип жүргөндө устаздар көп байкаптыр. Адамдар, студент балдар келет, бирок 1 жылдын ичинде, 2 жылдын ичинде кандай өзгөрүү болот да, ошол студенттер келип анан кайра кетип, кыйла көп мындай жылыштар болот да деп айтты да устаз. Мындай кайра бияктан сабакты баштайын деген пландары да бар болчу да кайра. Бирок тилекке каршы устаз иншалла бейишке узап кете берди. Аллах таала ыраазы болсун сизге. Албетте баа, сиз да сөзүңүздө Дамылага, чоок дамылага биз ошол академия ачылгандан кийин андан кийин көп сунуш кылдык. Элден көп ушундай сунуш түшүп атат, сураныч биздин мечитке жок дегенде бир жумасына бир жолу сабак бериңизчи деп неме кылсак. Бул нерсени мен да ойлонуп атам. Кудай буйрса бир эки ошол маселелерди неметип, иштерди бүтүп, аны чечип келип уже бул жакта сабак берип баштасак да болот деп жакшы ниет кылып аткан элек. Арадан мына ошондой өкүнүчтүү окуялар болуп кетти. Устаз боюнча сүйлөшүп калдык. Устаз менен кантип тааныштыңыз эле? Чоок дамылган эң биринчи биз муфтиятта иштеп жатканда эң биринчи ошол жерде таанышкам. Анда фатва бөлүмүнүн башчысы болчу. Кайсы жылдары? Мен ал жылды айта албайм, себеби муфтий болгонго чейин болчу. Муфтий болгонго чейин. Мен 2010-11 билбейм, бирок унутуп калдым.
bir маселе боюнча барып, бирөөлөрдүн маселе боюнча барып сүйлөшүп, ошол жерде таанышканбыз. Эң биринчи чоокта мына ошол жерде сүйлөшкөм. Эми мага адам көп кирип чыгат да. Ал учурда анан мандиле бербесе керек баа. А мен өзүмдү да тааныштырган эмесмин. Баа мен ушундай Касимештен келдим, мындай-мындай деп жөн эле баа бар жолуккан болчум да. Анан андан кийин муфтий болду. Дароо эле муфтий болду. 1,5 жыл муфтий болуп туруп, муфтийликтен анан кайра муфтийликтен түшүп, анан биз мешитке келди. Биринчи өзүңүз билесиз да, айланууда, кольцовойдо сабак берип аткан. Анан ал жакта баягы транспорт туура келбеген себебинен анан эң ыңгайлуу ушул шаардын микрорайондордун жаны, бул жак неме бүт жаштарга жакын, элдерге жакын, транспортировка дагы жакын экен деп, бардыгына ыңгайлуу экен деп, Касим мешитин тандашы ушул жерде анан биздин мешитке келип, ушул жерден анан толугу менен жакын болуп таанышып, анан кийин чогуу иштеш баштадык ушул жерде. Машалла. Айтыңыз. Устаздын ушу айтып атсаңыз эстеп кеттим да, кайсы сапатын бааладыңыз? Ар бир адамга, анткени устаз көп адамдан сурап көрсөм, устаз ушундай нурлуу адам экен. Ар бир адамга индивидуалдуу мындай подход кылчы да, мамиле кылчы. Анан сизге кайсы сапаты эсиңизде калды, мындай көкүрөгүңүздө калган? Мамиледе. Мамиледе чувак дамылан эм мамиледе жөнөкөйлү. Себеп дегенде өзүңүз деле билесиз да, сабактан кийин ар бир адам бери тарта калып, бери тарта калып, менин сөзүм бар, ар бирин укчу, ар бирине жооп бергенге аракет кылчу. Андан соң ким гана чакырбасын, ошонун үйүнө барып сөзсүз түрдө маселе болобу, үй бөлөлүк маселелер болобу, конок болуп чечип бергенге аракет кылчу. Ким гана чакырбасын барып берчи да. Андан соң мен деле дамыла жүрүңүз кабинетке, сизде сөзүм бар эле, бир аз неме десем сөзсүз кирип, неме кылып карым деп өзү кирип дайыма мен айтчумун эле, дамыла кабинет бош кирип отура бериңиз десем деле жок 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 деп баягы уялып тартынып жөнөкөйлүү. Ошончолук алым болсо дагы, муфтийлик даражада дагы муфтий болуп турду. Кыргызстанда эмес, Орто Азияда эмес, СНГ боюнча. Керек болсо араб өлкөлөрүнө чейин бардык, бүт жак, бүт эле аалам таанычы да. Чубак дамыла Кыргызстандагы илимдүү аалым, орду өтө бийик аалым киши деп дамылада баары сыйлачы. Коңшу мамлекеттерден дагы чубак дамылага келип маселе сурап кетишчи. Ошондой чоң аалым адам, устаз ошол өзүнүн жөнөкөйлүгү менен баягы кандай гана маселе болбосун кайрылып жооп берип, чакырса келип, сүйлөшүп, чай ичип отуруп, мындайча айтканда иниси, агасы болуп, дос болуп, мен анан баягы карым сен мен досумсуң да деп койчу да. Эсте калган окуяны айтып берсеңиз, мындай эсиңизде. Эсте калганбы? Эсте калган окуялар абдан көп болгон. Эми сапарлашта болуп калдыңыз? Ооба, сапарда кетип баратканда баягы адамдар ойлошот да, баягы дин жолунда жүргөндө эле бир нерсе, бир кабакты бүркөп эле анан кийин жүрө берет депчи. Жок, чубак дамыла дагы абдан тамашакөй, анан ушунчалык баягы күлдүрүп сүйлөгөн, анан бир нерсени айтсаң эле боор эзип жатып калчу. Биз сапарга көп чыгып калдык, ошол малдарда машина кетип баратканда жаныбызда адамдар күлдүрүп неметкенде мындай абдан ушунчалык мындай уктачу эмес да. Сапарда уктаган мен уктачу эмес, сапарда сөз сүйлөшүп барчык, баарлашып барчык, тамашалашып барчык. Кадимкидей эле эч мындай мен достор менен тамашалашкандай, дамыла менен таанышып ушинтип барчык. А бирок баянда баяндагыдай, сабакта сабактагыдай, бирок сапарда абдан ушунчалык тамашакөй болчу, жөнөкөй ушул нерсеси менен. Албетте ат-тавадду деп коет, жөнөкөйлүк баягы сахабалардагы сахабалар пайгамбарыбыз алейхи салам менен сахабалар отурганда сырттан кунок келип калганда, эгер пайгамбарыбыз алейхи саламды тааныбаса, кимиси пайгамбар экенин билчү эмес экен да. Анан пайгамбар алейхи салам төрдө отурулчу эмес экен да, мындай бир чекеде отурчу экен. Бирок кимиси пайгамбар экенин билчү эмес экен да. Пайгамбарга ким Мухаммед алейхи салам мындай көрсөтчү экен да. Баарыңар билдейсиңер го депчи. Ошол сымал эле баягы жөнөкөйлүк бул пайгамбардын сыпаты. Ким гана кандай даражага жетпесин, жөнөкөй болуш керек. Чубак дамыланын эң ушул баалай турган нерсеси, муну баардыгы эле кыргыз элине белгилүү болду. Кудай таалам берди, эми кайра алды, өзүнө керек экен. Баардыгыбыз дуа кылып атабыз, ар бир намаздарда дайыма иншаллах, жума намаздарда.
жана ошону артынан да канча калтырып кеткен шакирттери бар. Ошолордун дуасы, алардын жеткирген илимдери башкаларга ошентип сооптор кете берет экен. Анын артынан мына Калыстан мула өсүп келатат. Калыстан муланын ушул интервьюда бир сыр айта кетейинчи. Айтып кетериңиз. Өзү дагы эми көрүп калса, угуп калса керек, Кудай буйруса. Көрөт буйруса. Калыстан мула муну мен бир жылдар бир көрдүм эле интервьюсун. Унутуп атам, бирок 2015-терде бар. Бир интервью берген. Анан чубак тамылан шакирти деп коюшту да. Анан кийин айбу окшош экен, баласындай экен деп мен ичиме эме болуп калдым элем. Андан кийин көрбөй калдым такыр эч жерден. Анан кийин Калыстан мула мына тартат-тартат Насат Пендиядан кийин чыга баштады. Өзүңүз да тарта баштадыңыз арадан, аралыктан. Ал Египетте эстер бияктан. Аны ошентип анан кийин өзү дагы Калыстан мула, чубак тамыла окшош, кейбитебиз дагы сүйлөгөндөр да окшош. Баягы устаздан шакирт өтөт дегендей, бул жакта суроо жоопторду бизде жайында сабак берип атты да бул жерде 2021. Ошо бир эки айда эле сабак берди, канча деген адамды кайра өзүн ошо келүүсүнө себеп болду да. Касим мечитине, ыйманга канча деген адамдар башка областтардан издеп келип атты, Калыстан мула кетер, ошо машалла ар бир жооп берген сөздөр так жеткиликтүү, түшүнүктүү. Чубак тамыла кандай жооп берди ошондой. Машалла, анан күлдүрүп дагы өзү дагы окшош, сүйлөгөндөрдү окшош. Анан мен бул айтпадым белем, эми намаздачы. Чубак тамыла тирилип келгендей эле болду депчи. Көбүнчөсү ошондой сезимде. Чубак тамыла тирилип, мына адам инсан өтсө да артына калган мурас өлбөйт, илим өлбөйт муна деп анан болгондо да Кудай таалам окшоштуруп жиберип койтур да. Эми ден соолугун, өмүрүн берсин. Калыстан мула иншалла мына бизди кайрадан ошол Касим мечитке келип сабак берем деп атат. Дамыланын жолун улап. Биздин мечит дайыма ачык. Азыркы учурда Максат дамыла да сабак берип атат. Машалла бир жумасына бир жолу. Канча деген адамдар келип атат, мечитке батпай калып атат. Максат дамыланын сабагында дагы ушул адамдар көп. Канча деген адамдардын ушу суроо жооп менен өзүнүн үй бүлөлүк маселелери, жашоо турмуштагы маселелер, ыйманга келүүсүндө, илим алуусунда дамылалар себеп болуп атат. Мына ошол жердин тузу жакшы экен, чубак тамыла айткандай, канча деген дамылалар келип сабак берип атат. Ошол маркасынан кетпесин эми. Биз жана эмнени эске албай калыптырбыз да. Сиз бул жака канчанчы жылы имамчылыкка келдиңиз? Мен жана башында айткандай эле бул жерде чоңойгон баламын. Анан 2000-чи жылдары эле биз бул мечитке келип жүргөнбүз. 2002-чи жылы медресе ачылып калып, Орто Азия боюнча Куран жаттоо борбору деп Абдулла ибн Аббас атындагы арасындагы ошол жерде окуп бүттүк. Анан 2005-чи жылы бул жерге биринчи келип тарайып өттүм. Ошо 2005-чи жылдан бери жыл сайын тарайып өтөбүз карекелер менен. Машалла. 2012-чи жылы официалдуу түрдө имамдын жардамчысы болуп келдик. Анан алхамдулилла Кудайга шүгүр, бизде бул жерде эң башкы имам Билал Сейпиев, Билал дамыла. Андан кийин биз, андан кийин дагы башка зам имамдар бар. Машалла, анан ошол Алла жолуна кызмат кылып келе жатабыз. Бизде баш имам Билал дамыла дагы даават бөлүм башчы болуп канча жыл. Дамыла боюнча да бир айтып бериңиз, анткени сөзүңүзгө кошумча жана жерде кыстырма айтып кетейин. Устаздын шакирттери негизи көп. Анткени азыр Калыз дамыланы айтсак эле калган дамылалар бизге капа болбосун. Анткени калган Тарел дамыла бар, Белек дамыла, Тургуналы дагы көп дамылалар бар да. Олжобай дамыла бар, дагы көп-көп аттарын айтпай калсам кечирим сурайм дамылалардан. Анткени устаздын шакирттери көп негизи. Кудайым буйруса ошо устаздан алган илимдерин элибизге, журтубузга кеңири жайылтканга Аллах таала мүмкүнчүлүк берсин. Анан жана Максат дамыла боюнча айтып кеттик. Максат дамыла боюнча дагы учкай кеп айтып кетсеңиз. Анткени дамыла менен да качан таанышып калдыңыз эле? Дамыланын кылган мээнети? Максат дамыла менен илгертен эле таанышпызбыз. Кудай ошол бизге ошо көп жылдан бери эле. Андан соң Максат дамыла четте Пакистандарда окуп келип, светский жагынан да, илимий жагынан да илими күчтүү. Курандарды тафсирлеген, машалла. Анан муфтийлик даражада дагы жүрдү канча жылдап. Анан соң канча деген медреселерде устаз болуп жүрдү. Азыр деле устаз.
көптөн бери таанышпыз. Мен канча убакытын айта албайм, бирок мен билем жылдар болду, көп жылдар болду таанышпыз. Дава жолунда, Алла жолунда таанышканбыз. Ошондон бери алхамдулилла. Дамылага чоң рахмат айтабыз. Анткени кичип элдүүлүгү менен бул жака макулдугун берип, ушул Касим мечитинде устаздан кийин сабактарды ушул үзгүлтүккө учуратпай, ушул сабактарды улап кеткенине дагы Максат Дамылага дагы терең ыраазычылык. Албетте ыраазычылык. Ошол ким сабак берип атат болсо, Максат Дамыла да Алла ыраазы болсун, ушул жерге келип сабак берип атат. Мен жана сиз айткандай Чубак Дамыланын шакирттери көп, бирок ошол шакирттердин арасынан Калыз Дамыланы жакшы тааныйт экен да. Анын баягы мамиле болгон үчүн ошо Калыз Дамыла эмне кылган биздин мешитке да келип сабак берип. Жок, а сизге болор да, мен айтпай калсам, анткени тааныйбыз да биз. Бүтүн түздөн түз мамиле кылабыз. Сонун шакирттери бар, Кудайым буюрса, жапырт элге кызмат кылышсын, анткени көптөгөн буюрса кыргыз элине көп кызмат кыла турган шакирттер бар, Кудайым буюрса. Билал Дамыла жөнүндө учкай кеп айтып кетсеңиз. Билал Дамыла, машала, бул Билал Дамыла менен мен мына калп айтпасам, ошол 2000 жылдан бери таанышмын. Ушул мести себеби дегенде Билал Дамыла анда бул жерге жакын жашачы. Ушул жерде имамчылык кылып, ошол жылдан бери эле аким устаздар, бул жерде аким устаздар бар эле. Аким устаз болуп, баардык ушул жерде кызмат кылып жүрүшкөн. Мен негизи устазым аким, Абдулхаким деген. Биринчи устаздардын, эң биринчи медреседе бизге сабак берип, ушул жерде тарбия берип, ушул жерде бизди Куран жаттатып, анчадан устаз себеп болгон улуу устаздардын бири, муфтиятта да иштеди, көп-көп балдардын илим алуусуна кар болсуна себеп болду, машалла. Алла таала өмүрлөрүн берсин устаздардын, эми баягы биз өмүр бою карызбыз, дуа кылабыз, андан башка болсо деген мегиле дегендей. Анан эми Билал Дамыла 90-жы жылдар эле ушул даават башталганда эле ошол жылдар эле ушул даават жолуна көп Алла жолуна чыгышып ислам динине салым кошушкан эң биринчи даватчы даават жолун баштаган ушулар. Анан чыгарып бул жакта ушул 2000 жылдардагы бул мешит курулганда эң даават жолунда даватты жеткиришип Алла жолуна чыгышып ушундай эң биринчилердин бири да мындайча алганда. Анан кийин эң мындай даават жолуна айткан кудамалардын эң кудамасы да. Анан Дамыла ушул жерде көп жылдан бери имам, баш имам. Алла ыраазы болсун, өтө жөнөкөй. Бир нерсе кыларда сөзсүз түрдө акылдашат, өзү билип туруп эле кылып койбойт. Сөзсүз түрдө бизде имамдар менен, бул жерде имамдар менен чогулуп отуруп, мындай кылса кандай болот, тигине кандай кылса, биз менен баарлашып, бир пикирге келип, баардыгыбыздын бир пикирибиз бир болгондо, анан ошону нерсени жасайбыз да. Анан өзү баягы мен баш имам деп туруп өзүн билген кыла бербейт. Баягы жөнөкөйлүгү бар. Анан дайыма чыдайт, мен силер менин зам имамсыңар, баарыңар, мен силерге ишенип эме кылам, мен уят кылбай жакшы иштегиле. Анан биз уят кылбай, бир адам уят кылбай, колубуздан келиши жакшы иштеп жүрөбүз. Башың жакшы болсо, сен да жакшы болосуң дегендейчи. Ошон үчүн Билал Дамыла Алла ыраазы болсун өзүнүн жөнөкөйлүгү менен. Бул Дамыла да, Чубак Дамыла да, Дамыла да жөнөкөй, абдан жөнөкөй. Кайсы жерде Билал Дамыланын бирөө менен урушканын көргөн эмесмин ушул убакытка чейин. Эч ким менен эме мындай учурашып, анан кийин мындай дайыма неме кылып жүрөт, бирок сөгүшүп жанагындай, анан тебишип, анан бирөө менен жаман урушуп, анан нерсесин өзгөргөн жокпуз. Себеби дегенде адамдардын ар түрлүүсү болот да. Мисалы үчүн жинине тийип, нервине тийгендер да болот. Ар ким бизге да ар кандай адамдар келет. Ошо. Карке ушул жерден белгилеп кетпесем болбойт. Анткени дамылардын баарын айттык, анан ошол мечитте дагы канчадыр бир жылдар мээнет кылган устазыбыз Абдышүкүр ажы Нарматов канча жыл бирде сабак берди эле. Анткени эски видеолордон, архивден көрүп калабыз. Устазыбыз бияктан ушул фон болчу билишимче, же башка беле. Ушул фондо жаш кезинде сонун сабактарды берип, ушул эсибизде да, анда биз кичинекей болчук ал сабактарды укканда. КТРКдан берчи. Калп айтпасам, ошол 2002, 2001, 2002, 2003 жылдары болчу. 2001, 2002, 2003 жылдары болчу. Ошол жылдары болчу. Абдышүкүр Дамыла бул жерге келип, ар жума хутбада, жума күнү дайыма хутбаны ушул жерден кылчы. Анда бир байке келип дагы ошол өзүнүн камерасына тартчы сизге окшоп. Ар жума сайын хутба. Бирок бул жерде имам башка болчу.
Бирок Бирок анда сиз кичинекейрек болсоңуз келип, анда биз медресе окуп, медресе окуп. Мен анда 9-нчы класс болчумун. А медресе кирдик, анан ошентип эмет. Абдышкүр Дамланы бул жерде ошол келип ар жума хутбада бирден бир жарымга чейин Дамла хутба кылчы. Ошонтор. Абдышкүр Дамланда ошол хутбасынан баягы көп адамдар иманга келип, ушул жердин дагы баягы көп ар жума хутбада адамдар күтөт эле да. Абдышкүр Дамла келеби хутбага деп дайыма сурайт эле. Ошол адамдар келип угушат эле. Мына бул жерден өзүңүз айтканда мына Абдышкүр Дамла. Бул берекелүү жер бул мечит, машалла. Аким устаз, улуу устаздардын. Аким устаз бул жерде 3 жыл имам болду. Машалла. Андан чыгары эң биринчи имам ошондо ким болду? Эң биринчи имам бул жерде сиз тааныгандардан Аким устаз болду. Аким устаз болду. Аким устаз Билал Дамла дагы ошо чогуу имам болуп жүрдү бул жерде. Андан кийин муфтияттан бир Дамла имам болду, кийин кетти ал. Анан Абусалам деген Дамла болду. Абдышкүр Дамла бул жерде хутба өтчү, дайыма хутба өтчү да. Себеп деген элдер ошол нерсени күтчү да. Абдышкүр Дамла келип хутба кылабы деп аябай күтүшүп, барыбыз ушул бүгүн келеби деп аябай күтүшчү эле. Эми ал жылдарычы баягы дин эми өнүгүп өсүп келеаткан учурлар да, элестетсеңиз 2001-2002 кандай жылдар эле. Анан бул мечит батпай калып, сыртка чейин чыгышып, ушунчалык баягы андан чыгары, андан кийин ушу Абдусалам деген Дамла болду, анан Билал Дамла болду. Баш имам ошондон бери, баш имам азыр көп жылдан бери Билал Дамла бул жерде. Бирок көп устаздар бул жерде ушул чоң дамлалар бул жерде имам болуп, бул жерде сабак берип, көп адамдын иманга келишине себеп болду да. Чубак Дамлада айтып бербейсизби? Ия. Абдышкүр Дамла боюнча бир аз айтып берсеңиз, кантип таанышкансыз, кайсы мүнөзү жагат, кандай бир кызыктуу окуялардан болду эле, анткени устазыбыздын мээнети өтө чоң. Кыргыз элибизге, журтубузга көптөгөн жылдар бою таалыкпаган мээнет кылды. Учурдан пайдаланып устазга бекем ден соолук каалайбыз. Өмүрүнө, илимине Аллах таала береке берсин. Дагы көп жылдар бою элибизге, журтубузга ушул ак кызматын кылып келе берсин. Амин. Абдышкүр Дамланы мен ушул мечитке келгенден баштап эле тааныдым. Себеп дегенде баягы жума хутбада келип хутба кылчу, анан ошондон бери тааныш болуп, анан кийин мен медресе окуп калдым. Кийин медресе бизге келип жүрдү. Эми баягы биз анда кичинекей балдарбыз, сырттан тааныштык да Дамланы. Анан дайыма келчи Арашын жака. Андан соң 2005 жылы анан ушул жерде мен биринчи тарайкы окуганда 2005 жылы биринчи тарайкы окуганда Абдышкүр Дамла келди да. Ошончо ошондо 3-чү октябрь болчу. Мен күнүнө чейин билем да. Ошондо 3-чү октябрь башталды тарайык. 3-чү ноябрь бүттү да, баягы ороз айт болуп. Дамла өзү катышкан. Мен биринчи эме ошондо абдан Дамладан сүрдөп, элден сүрдөп, биринчи өтүп аткан тарайык элден сүрдөп. Ошондо Дамла менен баягы мени да көрдү. Дамла ошондор каткар деп, мен Дамла менен жакын болуп, ошондо учурашып, ошондо эң биринчи таанышканым ушул болду. Ошол жылдар болду, 2005-3 октябрь. Андан соң ошондон бери Дамланы көп жылдан бери тааныйбыз, кичинекейибизден бери. Дамланын кайсы сапаты жагат? Дамланынбы? Дамланын мага мындай строгийлиги жагат да. Мисалы үчүн Дамла келгенде баары смирно болуп калат да. Ошо мындай да болуш керек да. Дамланын чубак Дамла жөнөкөйлүү. Жөнөкөйлүү. Жөнөкөйлүгү менен өзүн да бир бул да бир мындай ударный волна да элгечи. Өзү жөнөкөйлүгү менен келип туруп баягы адамдарды мындай тизип коет да. Абдышкүр Дамла өзүнүн строгийлиги менен мындай өзүнүн мындай кандай десем ошондой бир сыпат болот, мындай сүрү. Сүрдү деп коет. Мисалы Умар радиллаху анхунун сүрүнөн коркушкан да. Ошонусуман эле Абдышкүр Дамланын сүрүн көргөндө башкалар смирно болуп калат. Ушундай Алла берген сыпаттар бар, машаллах.
жана илими даават айтканы жана ошондой эле башка бир канча деген бир адамдардан биз уктук. Да өзлөр келип айтты. Ошо ичип жүрчү элем. İçkiliğim toktat albayım. Namlan bayan olup ben toktattım. Kançeden adamların imanına gelişine sebep oldu. İnşallah, elhamdülillah. Her bir damlağa özünce bir nemi bergen de kudayt alalım. Şöyle bir sıfat bergen. Oşu Alpışkı damlağa sümday sürü sıfat var da. Oşu bağı özünün sürü menen, ilimi menen elge davatı düşündürüp. Кайсы жерге барбаңыз, Абышкүл Дамала келгенде башкалары Смирно окуат элдерчи. Сүйбөрүп койгон да, ошон үчүн бул Кудайдын берген бир неамата да, ар бир устазга, ар бир дамлага илими жагынан, берими жагынан, дөөлөтү жагынан, баатырлык жактан, адеп акылак, баардык жактан да жашоо турмушта. Аллах таала ыраазы болсун. Устаздар жөнүндө учкай кеп айтып кеттик. Аллах таала устаздардын өмүрлөрүн берекелүү кылып, кылган кызматтарын кабыл кылсын. Эми өзүңүзгө келсек, өзүңүз жөнүндө бир аз айтып берсеңиз, кайсы жердин кулунусуз, ата-энеңиз жөнүндө, ата-энеңиз тууралуу, анткени бизге дагы кызык, жеке мага дагы кызык, ушундай элге кызмат кылган уулду кандай ата-эне өстүрдү, кандай ата-эне тарбиялады? Өзіңіздің балалық шағыңыз бойынша ұшқа кеп айтып кетсеңіз. Мен Токтогул районында төрөлгөм. Бала чагым ошол жакта кичине өтүп, анан кичинекей кезимде бияктан 2-нчи классына келдим окшойт. Бишкекке келип, анан ошол жакта номер 64-нчи мектепте гимназия мектебинде тапшырып, ошол жерде анан окуп бүттүк да. Атам апам жөнөкөй эле атам өзү мурда искусствонун киши болчу. Апам врач болчу. Үч бир тууганбыз, байкем бар. Бир тууган байкем бар. Менден улуураак. Анан карындашым бар. Турмушка кетти. Анан мен ортончу. Эч бир тууганбыз. Жөнөкөй үй бүлө эл катары Кудайга шүгүр, алхамдулилла. Атам 90-жылдан бери намаз окуйт. Алла таалам баягы түшүн аян берип ошол жылдары. Анан ошол жылдары кайсы дин, кайсыл намаз ал жылдары. Анан атам намаз окуп баштап түшүнөн аянан көрүп ошондон баштап намаз окуп келип азыркы күнгө чейин анан биздин иманга, намазга түшүшүбүз, иман келишибиз атабыз себеп болду. Эң биринчи ушу. Атам себеп болду. Себеп дегенде мен өзү 4-нчү класста баштадым намазды. 4-нчү класста баштадым. Намазга убактым келди деп атам уже буйруп баштады. Карындашым деле кичинекейсин, байкем деле кичинекейсинен апам деле ошол жылдары баштады. Үй бүлө мененчи. Анан апам өзү врач болчу, Токтогулда өтө күчтүү, жакшы баягы роддомдо жаңы төрөлгөн балдарга укол сайчы да. Кан тамырын табып. Болсо жаңы төрөлгөн баланын тамырын эч ким табыш кыйын экен да. Баарда апама кайрылыш экен да, сен жакшы табасыңбы деп апам кол жеңил болчу экен да, тапчу экен да. Эми мына Кудайга шүгүр мээнет кылып жакшы анан ошол бул жакта мектептердин, Бишкектеги мектептердин бирин окуп бүтүп, анан ошол Куран жаттоо борбору ачылып, ошол жакка тапшырып арашында. Ал жактан ошо Куран илин билим алып чыгып, Кудайга шүгүр. Анан Касий университетинде Московский филиалда окуп жүрдүм. Москвага тапшырган болчумун. Анан ал жакта бир кандайдыр бир себептер менен биздин филиал жабылып калып, анан мен документтерим Москвада калып кетип, алдыралбай жүрүп, анан алдырып, Кудайга шүгүр деп, анан академический менен, аякта юристтер менен биякта юрист сөзөтүп, анан бир байкелердин жардамы менен алдырып, анан БГУга тапшырып, БГУну бүттүк, Кудайга шүгүр. Бүткөнбүз да? Толуканбыз. Бүткөнбүз. Ушууда дагы китайский кунг-фу ушууларда дагы алдыңкы орундарды алып жүргөм, анан эми ал учурлар эми кетти, бирок
спорт жагынан дагы жакшы кылабыз. Азыркы күнгө чейин баягы калтырбаган керек калабыз. Дөрү карса дагы бир койлук күчөр дегендей. Ошондой эле сыяктуу да. Кайбексиз бирок. Анан эми жасотумуса көптөгөн нерсе болгон, анын баарын эми айтып отурса да көп болуп кетет. Өзүм жөнүндө кыскача маалымат ушул. Анан апам 2016 жылы бул дүйнөнө өттү. Анан кийин баягы чубакта мага келип ошол мектеп катышып эме баа куран окутуп эме кылып жүрдүк. Анан кийин чубакта мага апасы өтүп кетти. Анан кайра биз ушинтип эми дүйнө ушундай экен да. Атам менен турам. Атам менин колумда. Кичине кезимде атам бизди караган, биз чоңойткон. Азыр сиз кызмат кылып атасыз. Ооба, апам дагы бизди карады. Ата эне деген ушундай экен, баягы бала үчүн күнү түн уктабай багат экен. Кудай шүгүр берди, ата энебиздин салымы өтө чоң, ушул даражага жеткенибизге. Алар болбосо биз билбейм ким болмокпуз, кандай даражада чоңобуз, ким болмокпуз. Мен ушунчалык үмүттөрүм, бирок мына ошол ар бир немеде, ар бир жума намазда, жума намазын согун, ар бир намазда жамааттын согун, ар бир тарабихте намазда хатым Куран согуптурун апама багыштайм мен. Менден ыраазы болсун депчи. Жаназаны өзүңүз окугансыз? Ооба, жаназаны өзүм окугам. Ооба, Кудай тааламба ушундай пешенеге жазыптыр, апаңдын жаназасын өзүң окуйсуң деп. Ошол эмесе мен өзүм окудум. Себеби дегенде бул дүйнөдө апабызга кыла албай калган жакшылыктар өтө көп болду. Апам баягы менин колуман үзүлдү. Мен үйүмдө болчу. Бирок балалык болуп катаалыктар да болот албетте. Бирок эми тирүү кезинде кыла албаган жакшылыкты мен эми өтүп кеткенден кийин дагы ошол Кудайдан суранабыз, өмүрүбүз өткүчө. Артыңдан дуа кылган бала калтыр же мечит медресе артыңдан согуп бара турган дегендей. Апам эми баягы мечит медресе сала алган жок, бирок артынан дайыма унутпаган, намаз сайын, жума намаз сайын, айт намаз сайын, тарайих намаз сайын, хатым сайын, Куран окуган сайын дайыма дуа кылып тура турган ошо бала калтырып кеткен. Ошо мен дуа кылып атам. Жана башкалар пайгамбарыбыз алейхиссалам жерди кучактап ыйлаганда жанында сахабалар таң калган экен, кыямат болуп кетти, эмне болуп кетти, пайгамбар эмне болду десе, бул мен апамдын жаткан жери кабыры деп. Ошол пайгамбарыбыз алейхиссалам 63 жашында дагы энесин уткан эмес. Бул нерседе энени, апаны өткөндө да унутпоону пайгамбарыбыз алейхиссалам бизге үлгү кылып калтырып кеткен. Бизде жанагындай бир жылда бир жолу аш берип коюп, же өзүнүн апасына Куран окута албайт, окуй албайт, же атасына Куран окуй албайт, же жаназасын окуй албайт, же эмне кыларын билбейт. Андай болбош керек да. Ата эне ушундай экен. Мен кичинекей кезимде дайыма эстейм отуруп алып. Мен калп айтпасам күнүгө эстейм да. Эсиңизде калган кайсы бир окуяңыз бар? Апаңызга тиешелүү болгон бир окуяны айтып бериңизчи. Абдан көп. Көп, албетте көп, бирок мындай эсиңизге азыр келген бир окуяны айтып бериңизчи. Анткени ошол окуя аркылуу балким бизди көрүп аткан көрөрмандардын ичинен дагы ушу ата энесине балким туура эмес мамиле кылып жүрсө, мамилесин оңдойбу деген үмүт бар да. Мен апамдын бизге кылган жакшылыгы өтө көп. Себеби дегенде бизди суткалап иштеп, бизди бакчада. Ал жылдар билесиз, 90-чы жылдары неме чачырап, СССР чачырап, анан сом жаңы чыгып, же 50 тыйындар, 10 тыйындар жаңы чыккан, мен эсимде бар, кичинекей 4 пуштук. Бир тыйындар. Жашоо оор болчу абдан. Абдан жашоо оор болчу. Ошол малдарды апам суткалап иштеп, больницаларда бизди баккан. Мен ошол нерселерди бүт эсимде бар. Бүт эсимде бар. Атам Бишкекке бизди көчүп келгенде Бишкекте да атам эртеден кечке иштеп бизди баккан. Себеби ошол жылдары 92, 93, 94, 95 жылдары Бишкекте деле жашоо оор болчу. Ооба. Оор болчу. Ошол жылдары бардык менин эсимде бар. Атам күнүгө эртең менен чыгып, кечке чейин иштеп, бизди багып, эл катары баягы элденген болбосун деп. Ошол малды атам мага күнүгө 5 сом, 5 алып келсе 5 сом берчи. Баягы 5 сом берчи. Мени мугалимдер бул депутаттын баласы деп койчу, себеби мен костюм кийип барышым дайыма. Анан эме
дайыма чөнтөгүмдө акча болчу да, атам кичине болсо да берчи. Мектепте ашып, Кудай ашыр. Бирок ошондогу 5 сом кыйла эле бул акча болчу. Ошондогу 5 сом азыркы мында жетканда акча болчу да. Азыркыга жаш балага 200 сомго жакын акча. 200 сом. Азыркыга жакын 200 сомго жакын акча болчу. Себебин азыр 200 сомго жаш бала көп нерсе сатып алат да. Татуу-пату жегенге. Мен да ошол учурда 5 сомго көп нерсе сатып алчумун. Дайыма 3-4 сом, 5 сомдон берип койчу. Мен барып ошого жараша баа кызыгып окуп, неметип, жанагындай татуу-патууларды жеп, Кудай ашыр. Эни катары багып, өстүрүп, чоңойтуу, дайыма дуа кылабыз. Мен деле атам мисалы үчүн азыр күнүгө үйдө отуруп бата берет, дубасын берип, карыянын дубасы, атанын дубасы кабыл болот дейт. Ата-эненин дубасы кылган, дуа кылганда сөзсүз түрдө кайтарылыгыз дуа кабыл болот дейт алардын арасында. Апам деле бизге дуа кылып, мен кичине ооруп калсам эле апам. Апам өз давлениеңиз бар болчу, мен кичине ооруп калсам эле баягы апам дароо келип эле баягы өзү давлениеңиз болсо дагы кармалап, ушалап, дем салып, баягы мындайча айтканда врач да бүт нерсесин кыла коюп, дары дармектерин, укол деп мындайча айтканда апамдын көп кылган жакшылыктары көп. Бирок бир нерсеси бар, мындан 2000 калп айтпасам 2001 беле 2002 жылдары беле апам катуу ооруду. Аябай катуу ооруду. Тамак иче албай калды, арыктап кетти, ушунчалык анан менде ушундай ой болору да кетип калат окшойт Кудайдын жолу, Алланын астына деп. Анда биз кичинекейбиз. Анан ошондо баягы атамды чакырып бир комнатада жатат апам. Анан мен кичинекей, менин карындашым кичинекей, байкем дагы мектепте. Анан мени чакырды, биз чакырды, үчөөбүздү. Атам чакырды, анан атам айтып атат, мен өлүп калып, эгер мен кетип калсам Алла жолунда, Кудайдын астына кетип калсам балдарымды таала алатпа, жакшы кара. Балдарым сага аманат кылып тапшырам. Ошол жылдары ушунчалык баягы апамдын бизге болгон сүйүүсү, ушунчалык бизге болгон нерсеси мага ошондой катуу билинген да абдан. Ошол нерсени мен азыр күнгө чейин эстейм да. Анан Аллага шүгүрлөр болсун, ошол маалда Кудай таалам бир өзүнүн керемети менен Алла апама шыпа берип койду да. Бир түшүнүксүз Кудай таалам дуалар менен Алла шыпа берип туруп кетти. Анан кийин мына биз үйлөнүп жайланып, Кудай шүгүр баягы неметкенден анан үйлү жайлы болгондон кийин Алла таалам ошол биздин үйдө колубуз да үзүлдү да. Алла ошондой деп пешенебизине жазган экен бизге дагы. Кудайдын колунан нерсе экен, бирок эми эненин кылган жакшылыгын айтып отурса азыр түгөнбөйт, убакыт абдан көп кетет, бирок апамдын кылган жакшылыгы ушунчалык айтып бүткүз. Бирок мен эч качан унутпайм, мен дайыма дуа кылам ошол Кудай тааламдан апамды бейшигерибиз, апам бейиште болсун деп. Эгер биз болбосок да адам апам болсун деп мен апа үчүн дагы ушунчалык күйөт экенсиң. Алла разы болсун. Бала кезиңизде кыялдарыңыз жана ошол кыялдарыңызга кандай жеттиңиз мисалычы? Ар бир бала кичинекей кезинде кыялданат го, ким болууну каалайт элеңиз негизи? Мен жана эске айттым, мен кичинекей кезимде спорт менен чоңойгом. Бокс менен кичинекей кезимде чоңойдум, ушу менен. Мен 6-7 жашымда бокска барчумун. Анан кийин 2-3 класстарда Бишкекке келип сразу неме атам кунг-фу ушуга киргизди. Ал жакта урушуп, согушуп, тебишип жүрүп, анан кикбокска өттүм. Кикбокска урушуп, ошол нерсе менен чоңоюп калгандан кийин мен чоңойгондо чоң боксер, чоң ушу мировой спортсмен болом деген ой болчу да. Себеби дегенде мен үйдүн, мен өзүмдүн комнатама үйгө бүт жанагы спортсмендердин сүрөттөрүн илип койчумун, жанагы вандам сыяктуу бир нерселердичи, кичинекейибиздечи. Анан ушундай болом, мындай болом, мен дагы кийин мындай согушсам баатыр болом, мен да дүйнөлүк чемпион спортсмен болом деп ушундай неметтерчип кыялданып. Анан 9 класс бүткөндөн кийин ошол Куран жаттоо борборуна кирип кетип, ал жакта окуп, анан Куран илим алып, Курандын жаттоосу себеп болгондон кийин деп түшүнүп, спорт калдып, илим алып баштадык, Куран жаттоо баштадык. Кийин анан аң сезим өзгөрүлдү. Анан баягы дүйнөлүк карыларды угуп жүрүп, Куранды кооз окуган карыларды, Мешари, Рашид, Абубакир, Шатри, Абдул Баси жана ушундай Судей, ушундай карыларды угуп, мен ушундай чоң кары болсом деп, анан башка ниет образы башка жака образы башка болуп кетти да меники. Анан
Ал учурда билесизби, 2002 жылдары жанандай плеер бар эле, ичине кассета салат элек. Жана мындай плеер, анда бирге жана сотканы кадаганда бирге кадап коюбуз. Анан батарейка менен иштечи, анан микро немен кимде ошондой плеер болсо круто эмес беле, билесизби, ушундай заманда болдук. О, плеер бар экен деп, кассета салат экен деп, радиосу менен депчи ба. Анан ошол нерсени коюп алып, угуп, дүйнөлүк таанымал карыларды угуп, мен да ушундай болсом деп ыйлап, Кудайдан жалын жалбарчын. Алла Таала ошол тилектерди кабыл кылды, Куранды берди. Анан Куран жаттадык. Мен жатталып эмне ойлогом башына, себеби мен баа шаарда окуган бала билесиздер, андай жерге барганда андай жерде окуш, андай жерге көнүш кыйын да, бир жерге камалып, бир жерден чыкпай окуш жерде. Анан мен окуй албайм, жатта албайм деп, Кудай Таалам пешенеге жазган экен. Алла Таалам асетин алхамдулилла. Жаттап, анан дайыма ошол нерсени угуп, Куранды угуп, анан мен ушундай карыл болсом, ушундай кырат болсом менде, ушундай кооз окусам, мага эчтекенин кереги жокмун, дүйнөнүн баардыгын урдум. Мага только ушул Куранды ушинтип окусам эле болду. Эмне үчүн Куранды окуй албайм деп. Мен Куран окуганда ушул касим ичине келип Куран окуганда баягы мен Куран окуганда туура эмес окушмун да башында. Баягы арабча билбейсиң анан. Ким Куран окуйса мен Куран окуйм деди. Намаздан Куран окуйчу мына мен Куран окуганда гүлчү да баягы. Туура эмес окушмун, орусча алфавит менен жаттап элечи. Анан шылдыгына эле күлөрчү да адамдарчы. Анан баягы кыраатты деле билбейсиң. Кудай шүгүр алхамдулилла мына ошол менин багытым башка болуп, анан ошо Куранды гана жаттасам кыялым башка жакка өзгөрүлдү. Машалла. Куранды жаттайм. Ошол нерсенин артынан ошо ушундай кооз окуйм, мен Куранды кооз окугум келет. Ошо Куранды кооз окуюнча Алла Таала мен ушундай Куранды кооз окуганда мен ошодон рахат алам, жан дүйнөм сергейт деп ушундай эме Кудайдан сурап жүрүп, Алла Таала эми билбейм, баягы Кудай Таалам кабыл кылды. Элдерге жагат экен, Куран окуп жүрөбүз. Алла Таала ыраазы болсун. Бизге да күбөдө болуп калабыз, анткени сизгечи канча деген балдарга сабак берип атканыңызды Курандан. Ошондой эле биякта Автандил шейхибиз да көп мээнет кылат. Билишимче Касим мечитинде Куран болгон мээнет дагы бар. Куранды өзүнчө курс катары да кыласыңарбы? Эң бирси келип кеткен жамаатка дагы элдерге Куран сабак беребиз. Автандил жаш балдарга сабак берет бул жерде. Суббота воскресенье жатып калышат балдар, мектептин балдары келип жатып калышып бул жерде окушуп. Эле жайкы лагерлер да болот, э? 3 ай лагерь болот. Июнда башталып августка чейин 3 ай лагерь болот. Анан былтыр дагы 3 ай лагерь болуп, анан Куранды жакшы адеп ахлактан, ыйман жактан, хадис жактан, араб тили жагынан, адеп ахлак, Куран жактардан жарыштар болду. Биринчи место алганда, экинчи, үчүнчү место алгандар телефондор берилип, ушундай нерселер болот. Анан ар бир суббота, воскресенье балдар келип жатышып, ушул жерде ыйман сабагын үйрөнүп кетишет. Бияка конуп кетишет. Кан мечитте жатып. Азыр да өзүнө отурушат, э? Ооба. Анан ата энелер ыраазы. Себеби бала бул жерден үйдө телефон чукулап отурганын көрүп, суббота күнү бул жерге келип бири бири менен ойношуп, бул жерде устаздар менен ойношуп, балдар бири менен ойношуп, сүйлөшүп, илим алышып, ыйман сабактар, хадистерден үйрөнүшүп анан барышып үйдө анан ошол нерсе бала оңолот экен да. Үйгө баа барып анан ата энесине айтып берип, ата мындай экен го, мынтип тамак жеш керек экен го, минтип укташ керек экен, дары таалыш керек экен, ата энесине үйрөтүп атат кайрачы. Суббота күнү кечине келип жатып, ыйман сабактарын воскресенье эртең менен кайра кетишет. Тамак жешип кадимкидей берден кетишет, бир конуп кетишет. Албетте кайрылса болот, бизге номерлер жазып коюшкан, Кудай буюрса. Анан 3 ай лагерь болот, 3 ай лагерде дагы Кудай буюрса балдарды дагы биз былтыркыдан да жакшы Кудай буюрса окутуп, анан дагы жакшы белектерди беребиз Кудай буюрса. Кайрыкке аркаңызда кандай из калтырыңыз келет? Келечектеги максатыңыз, келечектеги пландарыңыз жана сиздин аркаңызда кандай мурас калсын деген мындай оюңуз бар? Аркамда негизи колман келсе көп нерсе калтыргым келет. Өмүр өткүчө кол болсо деген жакшы эмес. Аркамдан жакшы кыргыз элибизге, жерибизге мындан ары пайдасын тийгизейин. Келечекте жакшы уул кыз перзенттерди калтыргым келет. Өзүмдүн балдарымды. Ошол нерсеге тарбиялаганга аракет кылам. Дайыма дуа кылам, э Алла, ушу менин балдарым келечекте ушу элибизге, жерибизге пайдасын тийгизген балдар, өз кызы перзенттен болуп чоңойсун.
жана ошондой эле жакшы шакирттерди, Куран жаттаган шакирттерди жана элдерге жакшы пайдасын тийгизген дагы ошол бир шакирттерди калтырсам деген өзүм ушундай оюм бар, башка максат эле ушул да негизи. Артыңдан динге эмес, артыңдан жакшы элиңе, жериңе пайдасын тийгизген жакшы бир уул, кыз перзенттер калыш керек да, сөзсүз түрдө. Себеби дегенде ошондой атасы Алла Тааламдан деле ыраазы болот да. Артыңдан өзүң жакшы болуп өтсөң, артыңда балдар дагы сенин жолуң жолдоп, эл кыз, элибизге, жерибизге бардык тармактан, дин тармагынан дагы, жашоо турмуш тармагынан дагы, медицина тармагынан дагы, кыргыз элибиздин жерибиздин өнүгүп кетишинин тармагынан дагы, экономика бардык жактан элибизге пайдасын тийгизген улук перзенттер калсын деп дуа кылам мен ошол эле. Иншалла. Балдарыңыз жөнүндө айтып кеттиңиз. Аркаңызда жакшы мындай ыймандуу уул кыздар калсын деп жана Куранга кызмат деп. Анан ошол Куранга кызмат десеңиз эстеп кеттим. Эрназар досубуз, Эрназар мырза менен чогуу биргеликте жакшы бир иш баштагансыңар да. Сиз Курандын оригиналын окуп, Эрназар мырзабыз эме кылып кыргызча маанилеринин котормосун окуп берип жакшы бир иш самалык баштагансыздар. Эмне себептен ошол проектиңиздер токтоп калды? Анткени көптөгөн адамдарга жаккан ал нерсе, ошол проект. Анан ошол проектти кайра улантууга мындай оюңуздар барбы? Эми бул проект жакшы башталган Турцияга чейин барып тартып келгенбиз. Кийин Самарканд, Андижан, Казакстан, Өзбекстан эң исторический жерлерди, тарыхый жерлерди кыдырып, анан Меккелерди кыдырып, ошондоп көп-көп жакка тартабыз деген ойлор бар болчу. Мен баягы ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет деген. Ошол учурдагы бир турмушта кыстаган турмушка байланыштуу бул нерсе тартылбай калды. Бирок ниет, меки ниет бар. Эми баягы Эрназар тартылсынчу бирок. Эрназар таксырдын немесинен көрөбүз да. Бизде ниет бар. Азыр десеңиз алыс тартып төрөбүз аны. Бирок Эрназар таксырдын убактына байланыштуу экен. Убактына байланыштуу же кандай бир билбейм. Мүмкүнчүлүгүнө жараша. Бирок бул проект негизи элге өтө пайдасы тийген. Албетте баягы элестетсеңиз баягы бизден да суроочу да, мисалы элементарный Фатиха сүрөсүн окусам, ушу Фатиха сүрөсүнүн маанисин билбей эле окуп жүргөндө бар экен да. Анан анын маанисин угуп, эм Фатиха сүрөсү ушундай которулабы? Ушундай мааниси жок экен го, мен жөн эле окуп жүрбөдүм беле. Анан Куранда бир кыска бир аятын мен окуп, анан ал котормосун, маанисин котормосун окуп койсо, Куранда ушундай деген окуя айтылганбы? Же болбосо Куранда Алла Таала ушундай айтканбы? Деп ушундай, ичинде ушундайбы? Деп баягы таң калып, мен билбептирмин, ушундай Куран десе эле Куран эле жүрөбү, Куран окутуп эле деп жүрүптүрбүз. Жөнөкөй эле китептер эле жүрүптүрбүз, көп нерсе бар турбайбы маанисине деп адамдар кызыгып баштады да. Бул нерсе өтө жакшы нерсе, бир дагы мамлекетте мындай проект болгон эмес. Мен уккан эмесмин мындай нерсени. Баягы Кудай Таала бизди жүрөгүбүзгө салып эле. Видео форматта болгон эмес болушу керек. Видео форматта болгон эмес. Аудио форматта. Аудио форматта котормосун окуган. Котормосун. Албетте. Бирок видео форматта ушундай бир биз баягы арабча окуп, артынан дагы бир котормосун окуп ушундай баягы клип сыяктуу кылып элге жеткирүү. Эми заман өзгөрүп турат экен да. Эл ошону көргүзү келет экен, ошону уккузу келет экен. Ошого жараша биз жакшы ниетте баягы тартканбыз. Ал бир жакшы кеткен, эми тилекке каршы бир себептер менен токтоп калды. Эми уланса керек. Ийгилик деп эмнени түшүнөсүз негизи? Азыр анткени эмнеге бул суроону берип атканым, азыркы көптөгөн жаштар мындай мотивацияны, ийгиликти көбүнчө мындай алардын тили менен айтканда тренд катары көрүп алышты да. Анан мындай мотивациясы эми бир нерсе, кичинекей бир нерсе кылыш үчүн да мотивация издеп калышты да. Ийгилик менен мотивацияга сиздин көз карашыңыз, ийгилик менен мотивациянын сиздин көз карашыңыз менен аныктамасы сиз үчүн. Ийгилик деген эмне, мотивация деген эмне? Билесизби, ийгилик бир бирөөгө бара калып эле, бир нерсени бере калып эле, анан бир нерсени кыла калып эле ошо ийгиликке жеттим эмес. Ийгилик бул
senin kılıp çatkan amalından Allah Taala razı bolsa, Жана ошондой эле сенин кылып жаткан амалдарыңдан жалпы адамдар ошодон пайда табып атса, иманга келип, мына ошол жашоосун өзгөртүп, пайгамбарыбыз асым айткан бир адамдын иманга келип калышына себеп болсоң, бул ааламдан жакшыраак деген. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн баягы ийгилик деген бул ошол Кудайды разы кылуу да, элди батасын алуу. Ошол нерсеге керек. Эгерде пайгамбарыбыз айткан аль-мумин айнама вакаа нафа. Момун мусулман кайсы жерде болсо ошо жерде пайдалуу деген. Кайсы жерде болсоңуз ошо жерде пайдаңыз тийип турган болсо сиз ийгиликке жеттиңиз деп ойлойм. Ийгилик ушул нерсе. Жашоо өмүрү өткүчө адам баласы пайдасы тийип өтүш керек. Ушул чоң ийгилик. Пайдаңыз жок болсо же пайдасыз болсоңуз чоң утулуштасыз да. Ал бир адам Кудай Таалам аргандай чыгып берген да. Бирөөнө Кудай Таалам, бирөө врач, медицинаны окуп бүтөт, ошол нерсени артынан аркалап, укмуш катуу үйрөнөт, анан эң күчтүү врач болот. Канча деген адамдардын, өлөйүн-өлөйүн деп калган адамдардын, ошол өлбөй калып, анан аркы жашоосу уланып, тирилип кетишине, айыгып кетишине себеп болгон врачтарыбыз бар да. Мына бул да чоң ийгилик да. Мындан өткөн ийгилик жок. Бир адамдын жашап кетишине себеп болсоң. Бир адамдын мас болуп, үй бүлөсүнө тынчтык бербей, кошуналарына тынчтык бербей, көчөдөгү адамдарга тынчтык бербей, ушунчалык элдин каргышына калып, ушунчалык жаман болуп жүргөн мас адамдын, бир жаман бир адамдын жакшы ийман жолуна түшүп калышына себепчи болсоң, мына ушул ийгилик да. Сен пайда келтирип атасың. Эгерде бир адам банкрот болуп калса, сен өзүң Кудай Таалам шык бар, экономика, экономистсиң, күчтүү экономистсиң, байып кетүүгө жөндөмүң бар. Ошондо шык берген Кудай Таалам. Анан ошол кыйналып калган адамдын өзүнүн экономикалык жак, экономический жактан мындай билими жагынан, экономика билими жагынан ага жардам берип, анын кайра ошол ошол карыздарынан кутулуп, анан бутуна туруп, анан дагы анын жашоо турмушуна андан аркы дагы уланып кетишине себепчи болсоң, бул чоң ийгилик. Мындайча айтканда, бардык жактан ийгилик бар да, бир эле неме эмес, Алла Таалам ар бир адамга шык берет, ошол жактан сен майын чыгара билсең ушул ийгилик да. Кандай түр адамдарга суктанасыз? Мен билесизби, бир адамга суктанып көрбөптүрмүн. Бирок мен азыркы данный момент суктанганым бул пайгамбарлар, сахабалар. Себеби мен ошол пайгамбар, жалпы пайгамбарыбыз алейхиссаламдардын жашоо турмуштарын окуп, Курандагы баягы Куранды көп окуганда 25 пайгамбардын окуясын окуйсуң кайра-кайрачы. Анан баягы окуп баратып түшүнүп кете бересиң да. Анан баягы арабчадан окуп түшүнүп кеткен башка да баарыбир. Окуп кетип баратып ушунчалык. Юсуф алейхиссаламдын Юсуф пайгамбарыбыздын сүрөсүн окуганда ал жерде окуя, аны окуп баратканда ошол жакка кирип кеткендей болосуң. Жана ошондо башка пайгамбарлардан Алла Таалам кайра-кайра эскертип, пайгамбарларга айткан сөздөрү, пайгамбарлардын немесине мен суктанам ушунчалык, жана дуа кылам ошолордун, ошолорго берген жакшылык бизге да бер Алла. Сахабаларга берген жакшылык бизге да бер. Бир гана нерсе ушундай. Суктанам, Кудай Таалам мана сатанда кыргыз элибизге берип койгон. Мында айта кетиш керек. Себеби дегенде кыргыз жок болуп кетегенде Алла Таалам ушундай батыр берген. Чоң чубак да мындай айткан бул чоң улуя болгон депчи. Чындыгы чоң улуя болгон. Ажыга барып келип динди көтөргөн. Сахабалардын намаз окуп аткан көрүп таң калган. Саяк пайгамбарлардын күнүмөсүн көп көрөт. Анан эми мен суктанганым бизде кыргызда ушундай энелер өткөн. Өзүн элин сактап калыш үчүн баласын курманчылыкка чалып берген. Чын. Башка элдер уже коркуп калган. Бул кыргыздар катуу экен.
Bunlar eneler de batır eken, erkekler emes depçi. Eneler de, emi erkekler kanday, erkekler andan daha to batır. Мен суктанам алхамдулла ошо кыргыз элибиз жерибизде Кудай таалам Алла таалам бизге батырлар да берген. Батыр аталар, энелер өткөн. Ошол жолдордун жашоо турмушун угуп, багы окуп, ушунчалык суктаназым да, мен ушун энеси суктанам. Өзүм дагы кино көрсөм жана тарыхый исторический киноларды көрөм. Ушун нерсе ошолордон бир кандай бир сабак алып, мындай бир нерсени көрүп. Карыке, бош убактыңызды кантип өткөрөсүз? Бош убактыңыз дегенде, sizin hobbiniz kanday? Benim hobim zalga barturam. Bu bir. İkinciden özüm daha bir iki kuruşoktorum var. Alar da ait böyle koyunum. Herkim arkanda çınıyor. Adal ele de koyayım. Yaxşı oldu eşir. Den soluk kapaydı. Anan çıkarı dost baldarmenin oynayıp turabız. Çok olup. Hem oyunun türü köp, yaxşı. Şunçalık manaydı açıcı oyundar. Эми ба дин деселе чектелбеш керек да. Ооба. А дин бизди кысыш үчүн, чектеш үчүн мындай бир неме түшүргөн эмес. Бул дин бизге туура жол, туура багыт, рухан дүйнөгө бактылык берүү үчүн түшүрүлгөн дин да. Бул дин менен бактылуу болуш керек. Тескерисинче, бул дин менен бактылуу болуш керек. Адам өзүн бактылуу сезиш керек. Алхамдулла ошого. Эми жашоодогу хобби нерсе абдан көп. Ошонун баарын бош убакты ошол нерсе менен өткөрөбүз. Уақытыңызды негізі қантип бөлістіресіз? Күнімдік мында қантип пландайсыз уақытыңызды? Же хаотично ле қыласыз ба? Импровизация қылып, же әрбір нәрсен, албетте өзінің бес уақыт намаз оқыған адамдық, мысалы үшін уақыты өзі ле уже. Мен жұмыс, менің күніге стабильный жұмыс ертеменен, ал уже планда. Анан шыққары уже жұмыстан кейінгі пландар уже намаз, андан кейін немелер болып, кешке шейін сол қыла тұрған бөлініп-бөлініп қыла тұрған амалдарым бар. Алар бүт түзілген. Сөйтіп түзіп-түзіп қой болсаң, қылу қиын да. По пути қылып кетіп қылған қылу қиын да. Қарке, Аллах таала разы болсун. Аллах таала қылған қызматтарыңызды қабыл қылсын. Әме қызматыңызға келсек, елге қылған қызматыңызды көп адамдар біледі. Өзіңіз ошол қызматыңыздың анықтамасын бізге айтып берсеңіз. Немене қызмат көрсетесіз? Елге қылған қызматыңызды мына деталін айтып берсеңіз. Эми бізде дин жолында болғандан кейін ар қандай үй бөлө келеді, ар қандай мәселе менен келишеді. Элмен иштешебиз. Элдин үй бөлүлүк маселелерде, жашоо турмуш маселелерде ошол чечкенге аракет кылабыз, жардам берип. Анын өңгөзүнчө менки көп жылдан бери ушул Куран менен сүннөт менен ошо ооруган адамдарды сыйкыр жанагындай көз тийип дубаланып калган кара дуба жана ошондой эле жеңирип кеткен ушундай адамдарды ошол Куран ыйык аяттар менен рукия менен окуп дарылаган аракет кылабыз. Көп жылдан бери алхамдулла канча деген адамдардын айып кетип, канчадан адамдардын жакшы иманга жол кетишине себепчи болуп жүрөбүз, Кудайга шүгүр. Карке айтсаңыз, могу акыркы убакта негизи көп айтылып кетип атат да, мисалы үчүн жеңирип кеткен, сыйкырланып калган деп, ушул нерселер эмне себептен келип атат деп ойлойсуз? Же бул нерсени биз мындай балким эмне себептен биз көп угуп атабыз ушул ушундай маселелерди? Сыйкырланып калыптыр, сыйкырлап жүрүптүр, ысытма кылыптыр, суутма кылыптыр, анан жеңирип кетиптир, үч тамга деп мындай. Же биз ошондой чөйрөдө көп жүргөндүк үчүн көп угуп атабызбы? Же чындап эле сиз эми жалпы эл менен иштешесиз да, чындап эле жалпы тенденция кандай ошол маселеде? Эми бул илгертеден эле бар нерсе. Пайгамбардын ордунда деле сыйкырлап дубалашкан, ошон үчүн Фалак сүрөсү түшкөн, Нас сүрөсү түшкөн, сыйкыр эмелер, сыйкырга каршы аяттар түшкөн. Бирок Муса пайгамбардын ордунда деле сыйкырлык катуу күчөгөн. Бул илгертеден эле келаткан нерсе. Бирок азыркы биздин доордо муну бир гана дин жөйрөнүсүн эмес, башка адамдар деле түшүнөт. Орустар деле порчу навили деп келишет, мисалы үчүн жана ошондой эле орустар деле түшүнөт, башка улуттар дагы эле дубалатып койду, окутуп койдутур деп динден сырткары адамдар деле баардык түшүнүшөт. Бул баардык билишет бул нерсени. Анан бизге кайрылгандар абдан көп.
Эми бул мындай да. Бул сына илим экен, эгерде бир адамды көрө албасаң, окутуп кеткенсиң, мисалы. Бирок аны далилдей албайсың. Бирок аны ошо сырттан окутуп коюп, аны оорутуп, инвалид кылып, же оокчан кылып, же ушинтип өчүн алат экен да, бул сына илим алып кеткен. Ошон үчүн Кудай Таала бизге ыйык Куранды берген, ушул менен сактангыла депчи. Бул Куран Куранда 6 жерде шыпа аяты айтылган. Мен жана рухияда айтып кеттим, окуп кеттим. Бул Куран шыпа. Жан момун мусулмандардын жан дүйнөсүнө. Бул Куран адамдарга түшүрүлдү. İçki dünyasına şıpa jana tora jol. Arının içinde şıpa var, balının içinde. Jana sonunda İbrahim Aleyhisselam dua algan, men orup kalsam Kuday mağa şıpa beret degen. Aytkın ey Muhammed bul iman duularga şunday ıyık gitip tora jol jana şıpanı körsötöt degen. Allah Taala kiriňki ayetinde dagı bul ıyık Kur'an'dı men jalpı momun musulmandarga merim, rahmat jana şıpa üçin çürüm degen. Oşon üçin bul Kur'an jalpı özüga şıpa, no şu Kur'an arkulu gana sihirden kurtulup cana ayıguğa toluk mümkün. Эмне себептен ушул кызматты аркалап калгансыз? Элге кызмат кылуунун түрлөрү көп го. Именно ушул кызматты эмне себептен ушул кызматка келип калгансыз? Мен бул Кудайдын бергени. Мен деле өзүм ушуну барып тандап алган жокмун. Алла ушуну насип эткен экен. Медресе окуп жүргөндө деле балдарга окуп баягы ичине кирип кеткен, жиңирип кеткен адамдардын балдарды өзүм карап жатчам. Ошолорду окуп, анан чыга медреседен кийин, анан баягы Милут деген устаз бар эле. Ошо Милут устаздын колунда иштеп калдым мен. Котормочу болуп, ага жардам берип, ал устаз, Милут устаз мага катуу ишенчи айбай. Ушунчалык катуу ишенчим мен, ушунчалык баягы мага да ишенип мамиле кылчу да. Мен баарын айтып эле коём. Кийин ал устазыбыз кетти, өзүнүн батасын берип эме алып. Кийин мен Подмосковьеге барып дагы үйрөнүп, ушул нерсени эме кылдым. Татарлар менен жолугуп. Ал жакта да катуу окушат аябай. Ильяз Махмуд деген аларда да жүрдүм. Анан Кудай шүгүр бул нерсени ошол баягы элдин сураныч менен сен Милутта Милут сага үйрөттү эле го, Милут сага неметтен эле го. Сен ушуну үйрөнүң эле билесиң го деп анан баягы ооруп калган инсандар суранып жүрүп ал ошол учурларда жок болчу окуганчы. Ушунчалык үйгө чейин такылатып элип баягы сураштырып эме деп мен окупачмын анда. Анан кийин ошентип анан окуп калдык элдерди. Эметип анан окуп жүрүп анан моозон оозго кете берет экен да баары бирчи. Анан окуп берчи, окуп берчи ошон жүрүп анан кийин анан окуп кетти, ошон менен окуп калдык да. Ал адамдардан карасак, чындыгында элибиз, жерибиз, мен окуп алсам ким окуйт? Муктаж экен. Анан Аллахтын ыраазычылыгы үчүн окудук. Баягы тыйын албай эле. Алланын ыраазычылыгы үчүн мен окудум, көп жыл окудум аябай. Тыштаганы таштап кетет, таштаганы таштабайт. Баягы Кудай шыпа берсин деген максатта көп адамдардын айыгып кетүүсүнүн себепчи болдук. Канча үй бүлөлөр ажырашып кеткен жарашкан себепчи болдук. Төрөй албай калган баягы матканда бууп жаштайт да жиндер сыйкыр менен төрөбөсүн деп жылдап. Ошолордун дагы Алла Тааланын буйругу менен ошол ичинде сыйкыр чыгып, анан жиндер чыгып, анан аман эсен ошол канча деген бир үй бүлөлөр ашаны кийин боюнда болуп себепчи болуп төрөсүнө балалы чакалы болуп кетчү. Себепчибиз да баягы. Ошон үчүн альхамдулилла Кудайга шүгүр. Эми бул нерседе көп өтө нерселер көп болгон. Жылдар бою альхамдулилла Кудайга шүгүр окуп келе жатабыз. Бул нерседе эми адамдарга окуганда туура жана так диагноз коюш керек да. Туура жана так диагноз коюш керек. Себеби кээ бирки дуалар бар, жиндин признагын берет. Кээ бирки илешкер бар, оору тоже ичинде бар экенин биледи. Ал сыртында негизичи. Эки топко бөлүнөт, бирөөсү ичине кирип кетет, бирөө сыртында болот. Чүнкү көзгө көрүнүп же кулагы угулуп калат. Анан ошого кээ бирки немелер бар. Жана назар деп коет го, назар өтүп кетет, көз өтүп кетет. Ошол дагы чоң кара дубанын белгисин бере берет да. Точно
туура так диагноз коймайынча ал адамдын айык ал адамды айыктыру кыйын болот да. Ошо багытта кайсыл туура так диагноз койгондон кийин ошонун аркасынан түшүп аны айыктырганга жеңил болот. Туура эмес диагноз коюлсаңыз аны кайра артык кылабым деп тырдык кылышыңыз мүмкүн. Мисалы үчүн эгер сиз бир фраза кылсаңыз сизге туура эмес диагноз коюп койсо, сизге туура эмес эле нерселер берүүсө, сиз ден соолугуңуз артка кетип калышы мүмкүн. Бул да ошондой нерсе да. Ошондой туура диагноз коюш керек. Катип бир илим катары кабыл алыш керек. Ооба, бул өзүнчө бир бул илим, бул нерсени 1-2 жылда эмес, же 3-4 жылда эмес, же 5-6 жылда эмес, муну жылдап жүрүп Алла бир күнү берет да. Ошол так диагноз коюунучу. Практиканын негизинде. Бул нерсенин өзүнүн жолу бар. Ошо бир учурларда азыр бизде түркмендер жок. Түркмендер да кетип калган полный бүт Түркмөнстанга бизде. Мурда бизде түркмен балдар окучу Бишкекте. Түркмен улутунда. Ошо түркмен балдар биякта окуп жүрүшүп, анан менден көп сурап жүрүштү. Баягы үйрөтпөйсүзбү? Бизде Түркмөнстанга кийин барып калсак, ал жакта бизде ушундай оорургандар көп, бизде окуйт элек, минтет элек деп. Анан эми бул мен аларга айттым, силер биякта көп деле болбойсуңар, окуп анан кетесиңер, бул жерде сразу үйрөнүп коюлу, анан барып эле бунун өзүнүн жол жобосу бар, жылдар бою эмнечи керек деп анан баягы айтып түшүндүрүп неме кылдык. Кудайга шүгүр, эми азыр ошо 1-2 бала бар, ушундай үйрөтүп жүрөбүз. Убагы келгенде булар дагы түшүнөт, анан туура так диагноз кое баштайт. Бирде мындай да шейх, бирде окуп коюш оңой эле, бирде может ичинде кирип кетсе, жин кирип кетсе, может быть кээ бирки слабый жиндер бар, баягы бир эки окуганда чыгып кетип калышы мүмкүн, куранды окуп укпайча дагы. Бирде эң кыйын нерсе адамга туура так диагноз коюу жана анан туура дарылоо. Ошол эң чоң маселе болуп жаралат да. Ошон үчүн бул нерсе оңой эмес. Бирок иншалла бир учурлар келет. Мен азыр бир баланы даярдап атам, кийин баарыбыз Кудайдын астына барабыз да. Может мен өткөрсөм ушул бала уулантабы, анан туура так диагноз коюуну эметип, анан ошентип кете берет. Кудай буюрса. Карке, мисалы үчүн кээ бир адамдар билбеген да адамдар бар да, айтайын дегеним, жиндер кимдер? Сыйкыр деген эмне? Илешкен деген эмне? Сиз айттыңыз. Назар. Да кандай проблематикалар менен келишет? Көз тийүү. Ошолордун аныктамасын айтып берсеңиз ар бирөөсүнө. Анан ошолордон кантип сактанабыз? Кантип сактанабыз? Анан кандай шартта ошолордун зыяны бизге тийип калат? Пайгамбарыбыз алейхиссаламдагы көз тийүүдөн сактангыла деп өзү да качып жүрчү. Көзү бар. Пайгамбар салаллаху алейхи вассаламдын ошо болгон окуясында айтып бериңизчи. Эки небересин кармап отурганда көзү бар аял келип, эки небересин көз тийгизип өлтүрөм деген. Анан Айша эне жок Фатима кызына айтат, балдарды алып чыгып кет наркомтага. Көзү бар аял келип атат, көз тийгизем деп. Анан баягы таштарды, чоң чоң таштарды коюп коет, үстүнөн журкан жаап коет. Баягы аял келип туруп, ох, пайгамбардын небелери кандай сонун ширин уктап атат деп туруп кетип калат. Анан баягы журканды ачса кийин таштар жок да, кум болуп калган. Ошон үчүн пайгамбар көз тоону жарат, төөдөн чыгат деген да. Бул көз тийгенде адам сактаныш керек, өлүп калышы мүмкүн. Ошон үчүн эртең менен кечинде коргонуучу окуу дубаларды окуп жүрүш керек. Көз тийсе дагы мындай өлтүрө кетпей бир аз тийип кетет, бирок канын айыкса болот да. Ошол дубаларды кайсыл жактан алып окуса болот? Эң негизгиси бул курандагы аяттар. Курандагы аяттар, анан пайгамбар кайсы аяттар? Бул өтө көп. Анан тышкары пайгамбарыбыз үйрөтүп кеткен дубалар, зикирлер. Орусчасы утренняя вечерняя мольба, арабчасы, кыргызчасы болсо арабчада адкару сабах болмаса, эми кыргызчада айтканда эртең менен кеч окулчу коргонуучу дубалар да. Эгерде толтура дубалар бар, ошолорду дайыма окуучу 3-3 окуп жүрүү. Ошо жанагы мусулмандын коргонуусу. Коргонуусу деген китепчеден. Ошол жерде эртең менен кечинде окулчу крепость мусулманина. Крепость мусулманина, мусулмандын коргонуусу, ошол жерде дубалар бар, ошолорду окуп жүрүш керек. Анан тышкары
назар деп коёт. Бул назар бул башка, мисалы үчүн адамдын ички иммунитети болот. Иммунитет түшүп кеткенде вирусту кабыл ала берет. Грипти кабыл алат, башка вирусту кабыл алат, ооруп калат. Иммунитетти көтөрүш керек. Ошол сымал эле адамдын сырткы энергиясы болот да, Кудай берген. Защитный аура деп коёт муну. Ошол защитный аура кетип калганда, алсыз болуп калганда, адам базарга барса деле, көпчүлүккө барса деле, бир адамды жанында турса, бүт адамдардын жаман энергиясын өзүнө алып алып, өзү эмне болуп, оорлошуп, оорой берет. Ошол жаман аураны көтөрүү үчүн дагы адам эмне кылыш керек? Өзү зикирлерди көп окуш керек. Намазга, иманга бекем болуш керек. Дайыма таарат менен жүрүш керек. Кусулсуз болбойт. Мисалы, чындап келгенде, мына көпчүлүк адамдар кусулсуз жүрүп калат. Ошондой адамдар таратсыз жүрүп калат. Анан чыгары бул назар. Назар бул ошол жана мен айткандай көздүн эле кичинекейи адамдын мындай суугу жакшы көрүнүшү же жаман көрүнүшү мындай түшүп калат агач адамга. А тиги адам өзү оорлошуп анан оорой баштайт. Мында өзү жол жобосу менен Куран менен дарыласа болот. Андан чыгары сыйкыр. Сыйкыр бул араб тилинен алынган сыхр деген сөздөн. Мунун мааниси сыйкыр дегендин мааниси бир нерсени урдап алуу деген сөз. Бир нерсени урдап алуу. Сыйкырлаганы адамдын аң сезимин урдап алат. Келесе болуп калсын деп. Адамдын сүйүүсүн урдап алат. Сүйбөй калсын деп. Ошон үчүн неме деп айтылганда Куранда аял менен эр, аял менен күйөөсүн ортосун ажыраштыруу үчүн да кылынат деп, же суутма деп. Алла Куранда ушундай айтканда Бакара сүрөсүндө. Аял менен күйөөсүн ортосуна ажыраштыруу үчүн да булар сыйкыр жасасат деп кудай айтып алган. Көрдүңүзбү? Анан ошон үчүн үй бүлөнү ажыраштыруу үчүн, урдаш үчүн, банкрот болуп калыш үчүн иштери кетпей калсын, ошол тапкан туткан жукпай калсын, жана ошондой эле ден соолугуна оорукчан болуп калсын, инвалид болуп калсын, же жашоо турмушуна неме деп өлүп калсын деп дубалайт мисалы. Эмне себептен ошондой жолго барышат адамдар? Эмне үчүн адамдар бири бирин өлтүрүп атат? Неге? Ушундай эле да бул делечи. Көрө албастык. Көрө албастык менен. Көрө албастык менен эгерде инсанда көрө албастык бул жакта болсо, бул орусча айтмакчы неизлечимая болезнь да. Айык старт. Ошон үчүн пайгамбарыбыз салам айткан эгерде инсандын ички дүйнөсүндө жүрөк оңолсо, бүт дүйнө оңолду деди. Ал жүрөк кир болсо, бүт дүйнө кир болду деди. Ошон үчүн бул жүрөк оңолуш керек да. Иман. Ички дүйнө жүрөк оңолуш керек. Бул бекерден айтылган эмес да. Алла Таала ошон үчүн айтты да Куранда, мен сенин ички дүйнөңдү билип турам, карап турам. Ички дүйнөңө жараша акыл берет. Ички дүйнө кир болгон себеби үчүн адамдар эмне кылат? Бири бирин ушактайт. Ички дүйнө кир болгон үчүн адамдар бири бирин көрө албайт. Көрдүңүзбү? Мисалы үчүн мен сиздин жашоо турмушуңузду ушактасам, демек мен сиздин жашоо турмушуңузга мурдум тыгып атканым бир белгиси да. Көрө албастык менен бул биринчиден, экинчиден өзүмдүн жашоомо нааразымын да. Тагдырга. Мен өзүмдүн жашоомо нааразы болгон үчүн сиздикине азылып атам да. Ошол эң жаман сыпаттардын бири ушул. Анан сыйкырчылык менен ушул адамдардан сыйкырлап, сыйкырчыларга барып сыйкырлатат. Ошол бир максаттарына жеткенге аракет кылат. Ошол эле жин киргизет сыйкыр менен. Көрдүңүзбү? Өзүм мен эмиске айтайын силерге, дал жалпыңыздарга айтайын, ушу көрүп жаткан адамдарга дагы. Өңгөзүнчө ошондой жанагындай кирип кетүү, мага жиндердин кирип кетүүсү бул почти 98-97% сыйкыр менен. 1-2% эле талаада калып кетип, мүрзөдө уктап калып, талаада уктап калып эле, чочуп калып эле кирип кетпесе, а так почти 100% сыйкыр менен киргизет. Атайлап? Атайлап, заказ менен киргизишет. Ошол нерсенен өз үчүн алгыс келет. Көрдүңүзбү? Ал барды ичине өлтүргөнгө аракет кылат, өзүн өзүн өлтүрөт, өзүн өзүнө кол салат. Машинага таштай бериши мүмкүн, этаждан таштай бериши мүмкүн. Мисалы үчүнчү.
сыйкырланган адам өзү кандай болуп калат мындай белгилери? Белгилери өзүнө билине баштайт, бирок билине баштайт, бирок эмне эле болуп атам деле суроо бере берет өзүнө. Анан такыр болбой калганда андан кийин кайрылат. Кайрылуучу жерлерге мен ушундай болуп атам дем салып бергиле, мен атам окуй келсең сыйкыры күчөп кеткен, анан дарылаганга убакыт керек болот, бирок Кудай шүгүр ошол эле учурда ал болсо мен айыгам, мага жашоо турмуш керек, мен айыгамын, мен жакшы болушум керек десе, анан өзүнүн жашоосуна кайдыгер эмес болсо, ал болсо жа ушул нерсе менен күрөшүп, дарыланып, Куран менен шыпа таап айыгат да мурунку кебетесине келет кайра. Эгер жок десе, ал болсо дубаны тагдырын талкалап коюшу мүмкүн. Ошон үчүн пайгамбар саламды ошол сыйкырлап койгондо анан сүрө түштү да. Болбосо ал сүрө эмнеге түшөт эле? Ошол окуяны айтып бериңизчи. Пайгамбар саламды Меккенин мушриктери өлтүрө албай коюп, бул пайгамбар жок кылып айткан нерсе, бирөө насаат берет, ушул күндө күчтүү сыйкыр сүф дегенде сыйкырлаганда өлүп калчу бир ушул күчтүү сыйкырчы кемпир бар экен дегенде, ошого барып айтат, Меккенин байлыгы сеники, эмне каалаганыңды беребиз, Мухаммед өлтүрүп бер. Пайгамбар саламды баягы түйүн түйүп, жипке байлай берет да, чечилик ыз кылып. Анан бир чөлдө бир кудук бар, ошол кудуктун астында суунун астында ташка бастырып коет. Анан пайгамбар салсам бир эми бул ушундай экен себеп менен анан ооруп баштайт. Ооруп кыйналып төшөктө жатып калат. Анан шыпа таппай анан кийин Жибраил алейхиссалам менен кийин эй Мухаммед сени ушундай бир кемпир окутуп койду, сыйкырлап койду. Окугул мына сүрөнү. Кул ауду бир фалак таңды жараткан Алладан жардам сура. Мен шардима халык кандай бул дүйнөдө жамандыкты жараткан болсо, ошол жамандыктан баарын сактап жардам сура. Мен шари гоосу кыйнада окуп, түндө зыян берчү жин шайтандардан жардам сакта деп жардам сура. Мен шари нафатат фил укуд, ша түйүнтү пайгамбар сосам кемпир деметкен да, ошон үчүн бирде женский род айтылат да. Түйүп сүфсүф деген ургачы аялдардан кемпирлерден сакта деп жардам сура. Мен шари хасинида хасат акыркы аятында сыртынан күлүп, ичинен көрө албаган, көзүн кырынан карап көрө албаган инсандардан сакта деп. Демек көрө албаган инсандан сакта деп Аллага кайрыл деди да. Бул да жөн аят эмес да. Бул аяттар жөн эле оюнчук болуп түшкөн эмес да бизге. Бул сүрөлөр жөн оюнчук эле. Бул акыйкат. Ошон үчүн пайгамбарыбыз салам ушул нерсени көп окуганда, ал мешер хасинида хасат көзүнүн кыл менен көрө албаган, карап көрө албаган инсандардан, себеп көрө албаган адам сиздин жашоо турмушуңуз талкалап коюшу мүмкүн да. Күмөндөнгөн адамдан алыс бол деди пайгамбар. Сырды эч ким айтпа деди. Жөн сөздөр эмес да мунун баардыгы. Ошон үчүн бул пайгамбар сөзүн сүйлөсөң жакшы сөз сүйлө, сүйлөбөсөң жакшы сөз сүйлө албайсың, унчукпай отур деди. Бул да чоң нерсе. Көрдүңүзбү? Только жакшы сөз сүйлөш керек. Кайсы жерде болсун. Алланы макташ керек. Көрдүңүзбү? Эми урматтуу туугандар, мына ошол сыйкыр боюнча сыйкыр мына мен биз айттым, жиндердин баардыгы ошол 100% сыйкыр аркылуу кирет да. Мунун баардыгы сыйкыр менен. Эмне себеп менен? Көрө албастык. Пайгамбарыбыз саламды көрө албай, сыйкырлашты ооруп калат. Пайгамбарыбыз салам ошондон кийин эртең менен кечки дубаны, зикирди айтып жүрүүнү адат кылды жана бизге үйрөтүп кеткен. Ушуну үчтөн окугула эртең менен кечинде. Эч нерсе зыян бербейт. Алла жолун сактанасыңар деп мына бизге үйрөтүп кетти. Ошол нерсени биз иншалла кылып жүрөбүз. Баардыгы кылыш керек ушул нерсени. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, бул сыйкыр бар нерсе, бирок бул нерседен сактануу үчүн Кудай таалам бизге динди, иманды, Куранды берген. Шыпа. Бул Куран өлүп калса да бирөөгө окуй эмес. Бул Куран тирүүлөргө, момун мусулмандарга мээрим, туура жол жана шыпа деп атат. Эгер буга ишенбесе анда ал мусулман эмес да. Куранда шыпа дебесе бул мусулман эмес. Анткени Алла айтып атып, Алланын сөзүнө каршы болот. Ошон үчүн алхамдулилла Куран баардыгыбызга шыпа. Мына ушул көз болобу, назар болобу, илешкер болобу, жин шайтандар болобу, сыйкыр болобу, баардыгына сактоочу кылып, баардыгынан сактап калуучу кылып, Кудай таалам шыпа берүүчү кылып, мына ушул ыйык аятты, өзүнүн сөзүн Куранды бизге берди. Мына ушу менен аркамы жашап жүрөбүз Куран менен. Курандын аяттарын окуйбуз, сүрөлөрдү намаздарда. Куранды окуп, сооп алабыз, илим алып,
tarqatabız, Allah'ın iyi hayatlarını aytabız, oşomen jaşaybız. Jana oşonu okup adamlarga inşallah ayıp ketsin sebepçi olup, Kur'an'dan şıpasın bardık jerde tabı atabız da. Элибизде көп мындай кездешкен сөз бар, албарсты басты деп. Албарсты менен жиндин айырмасы кандай? Эко бир. Эко бир эле. Ага. Эч айырмасы жок. Жиндер кандай болот негизи? Жиндер туралы. Улама хороктул жинна болгон инсан эле абдан мен адам менен жиндерди өзүмө сыйындырыш максатта жараттым дейт. Кудай талам. Алар деле биз сыяктуу. Мусулманга апыр болот. Мусулмандар Апапакай сопсулу Алла жолунда дават кылган, динди динге менет кылган ушунчалык көп болот. Булар бир гана пайдасын тийгизет. Адамдар сыяктуу эле. Биз деле мусулмандар пайдасын тийгизген. А динден алыс адамдары только зыян жеткиришет. Адамдар сыяктуу. Сиз бир жолу айттыңыз эле го устазга. Ustazın sorununa da jindir gelişti, değil mi? Hem albette, her bir meşitte bulut. Aytsanız, sizge adamlar gelgende, misal üçün, diagnoz koyu ustutmayız mı? Bir de bir akidavi de masal var da. Siz jana sülüş atkanda ayıp kalınız, misal üçün, bir gana Allah'dan gana bulut dep, aytamam dep, köp aytam dep. Ankeni, adamdın Allah talağa bulgun işen içi bekim bolsa kançalık, oşunu tezirek ayıp ketüge dağı mümkünçülüğü var dep. Ошол боюнча мисалы үчүн адам келди дейлик сизге, кандай кандай десем диагнозун аныктайсыз, анан кандай сөздөр айтылат, кандай кандай десем кыймыл аракеттер болот ошол жерде. Адамдарды кабыл алгандачы, тартиптери, кабыл алуунун тартиптери мисалы. Эми адамдар келгенде көпчүлүк адамдар негизи айыгам деп келет, бир шипа тапсам, айыксам деп келет. Анан ошо адамдарга биз туура жол жолун түшүндүрүп аларды Куран аяттар менен дем салып, анан момдай ушундай кылсаңыз, ушундай кылсаңыз, биз айткандай кылып, мындай кылсаңыз айыгасыз, Кудай буйруса деп, анын көпчүлүгү баягы динден алыс адамдар да церковьке келгенсип келишет. Баягы неме молдо бүт барын кылат, молдо кечирет, молдо айыктырат, молдого барсам баардыгы жакшы болуп кетет деп, ошо адамдар баягы түшүнүгү ошондой да көпчүлүк адамдар жок. Bağı, o sol gelgen adamlar bardın çünün sen meşitke gelip atasın, bu Allah'ın üyü. Biz de sağlıksız bende biz yakınındı, işenimindi, düz Allah'a ağıl en birinci. Allah'a ağılın, Allah şıpa berici. Biz sağa sebepçi olup kalsız mümkün. Birok, jüreğinde iman Allah bolsun. Meşitke gelip atasın bu, meşitke bul, Allah talam Kur'an'da aytkanday, meşitte özüm uyğul, talgan ıra gördüm degen ayat bar. Бул себеби мунун ичинде ушундай адамдар бар, эртелеге чалланмак ташат деген. Ошон үчүн мына бул жерде бир гана политика, ушак-бушак эчтеке сүйлөнбөйт, бир гана Алланын улуктуу болот. Сен ушундай таза жерге барып, ички дүйнөңдү тазалап, бүт нерсени, бардык жаман нерсени, негативдин баарын чыгарып, бул жерге тазаланып кел. Ички дүйнөңдү, сыркы дүйнөңдү. Анан ушул жерден Кудайга, анан Аллага жалым чалбарып, ички дүйнөңдү тазаласаң, Алла сага шыпа берет. Шыпа табасың. Деп анан биз багы болушунча адамдарга динден, өңгөзүнчө динден тээ алыс адамдар келишет. Ошолорго биз Алланын улуктугун жеткирип, иманы жеткирип, Куран эмне, сүннөт эмне, дин эмне, иман эмне, молдо эмне, мунун баардыгы адамдарга түшүндүрүп, ачырып бергенге аракет кылабыз да. Сыйкыр эмне, эмне үчүн ооруп калат, көрдүңүзбү? Ошон үчүн мына бизге канча адамдар бар. Акыркы күндөрү өлүгүм келип атат, өлүп калат окшойм, мындай мындай дегендей дегендей сыйкыр дуа менен ооруган абдан көп. Мына ошолорго биз багы өзүнүн аң сезимин туура жакшы оң жакка бурганга аракет кылып ошолор менен иштешип атабыз да. Кудай өзү алхамдулилла, Кудай өзү. Канчадан адамдар ыйман багыт өңгөзүнчө мескетем шыпадан дагы ыйман багытын таап кетип атышат да. Ыйман. Иманды тапкандан кийин шыпаны дагы таба алыш оңой болот экен да. Булар руханий жан дүйнө менен катуу ооругандар көп да абданчы. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн баягы руханий жактын жөнүндө дүйнөдөн дагы сыйкыр бардык жагынан адамдардын айыгып кетишине Кудай себепчи болуп атабыз. Ошого алхамдулилла мына ушул кайсы мечитте жыл канча жылдан бери адамдар айыгып жакшы иман келип Кудайга шүгүр. Мына биздин мечит дайыма ачык.
günlük açığa gelip, nasıl şeyde iman sağlıkların, nasıl şeyden nemelerde Kur'an milliçeni alıp, kayrılsa bulup da biz yok. Allah-u Teala razı olsun, Karike. Kılgan meni tenste Allah-u Teala'a olgusun. Akırkı sorum. Jana öydö de aytıp ketken nese jindер, misal üçün sıykır, kara duwa, илешкен, ысытма, суутма деп айтып кетпедик. Ошолордон жалпы бир мындай жөнөкөй тил менен айтканда мындай жалпы бир формуланы айтып берсеңиз. Канткенде жана жалпы айтып кеттиңиз сен мындай сактануунучу, мындай бир единый бир формула кылып айтып койсок жеңил кылып кайсы сүрөлөрдү окуш керек? Фатиха, Фатиха, Аятул Курси, Ихлас, Фалак, Нас, Азан. Азан көп окуш керек, айтыш керек ичтен. Азанды бир гана беш маалда эмес, ичтен дагы айтып жүрөрсө болот. Себеби бул азан бул Алланы улуктоо да. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ан ла илаха илляллах деп адат кылып, шунтип зикир кылып айтып жүрсө да болсонун болот. Азан эң жакшы. Себеби азан болгон, азан ким айтса, шайтан озуруп качат деген пайгамбар болсон. Анан ушу ихлас фалк насар азан, анан зикирлер пайгамбар болсон көрсөтүп кеткен бир эки күчтүү дубалар бар. Ушу жана менен крепость мусульманин мусулман коргоосун ошолордагы дубалар. Бисмиллахи ла дила я дурру маас мечи он фил ардура фисамай ва самай алрим. Наузу би калимати аллахи тамати мин шарри ма халак. Наузу би калимати аллахи тамати мин шарри кулли шайтанин ва хамма ва мин кулли айнин ламма. Жалал ошондой эле толтурат дубалар бар, ушуларды окуп жүрүү. Анан эң негизги дарат менен анан сөздүр гусул менен жүрүш керек. Бизде көпчүлүк ушу нерсеге сизге белгилеп айтып берейин, пайгамбарыбыз салам айтты. Каш органдардын көпчүлүгү аялдар да. Сехр дуа менен алган көпчүлүк аялдар. Мен келгендерге да айтам. Каш терген жана тердирген адамды экөөнү пайгамбарыбыз каргаган да. Алланын каргысы болсун. Каш терген жана тердирген. Экөөнү тең каргыш болсун деген. Ошого карабастан бизде көпчүлүк жоокту эле салынган мусулман бир тууган кыздар эмне кылып атат карындаштар ал хадисиңди урдум деп туруп каш терип атышат жанагындай боегу да чыкпаган немелерден сүйкөп атышат колдорун жанагы неме менен сүйкөшүп тырмактарды өстүрүшөт жасалма тырмактарды чапташат тырмактарын өстүрүшөт жана бир нерсе менен лакташа эткенде ал айтышат бирге бизге келген эжелер ал жууса да кетпейт дейт да. Кусул өтпөйт демек э? Кусул өтпөйт. Ошонун баардыгын кылып эле жүрүшөт, анан албетте ботекс кылып атышат, кебитесин өзгөртүп атышат, Кудай берген жүзгө нааразы болуп атышат. Көрдүңүзбү? Ушунун кесепетинен анан кусулсуз жүргөндөр көп да ушунун айынан дагычы. Кусулсуз жүрүшөт көп адамдар. Кудайдын каргышына жүрүшөт канча адамдар. Бул Алланын нааразычылыгында, көрдүңүзбү? Ошон үчүн адамдар өзүлөрү эле ошо жамандыкты чакырып атышат да. Бирок негизи дайыма кусул менен, дарат менен жүргөн жакшы. Эң биринчи коргону кусул. Адамда сөзсүз кусул болуш керек. Кусулсуз басуу, кусулсуз жатуу болбойт. Мүмкүн эмес мындай нерсе. Алладан алыстайт инсан. Көрдүңүзбү? Алыстан, Алладан алыстап кетет ошол маалдарда. Аялдардын этеккирге келип калган маалда мешитке кирген болбойт, намаз окуй албайт, байкуштар Куран окуй албайт. Бирок бир гана келмени окуса пайгамбар салам айтты, ким ошону эртең менен кечине жүз жолдон окуса, ал аялга сыйхыр өтпөйт деди да. Кайсы дегенде ла илаха илляллах вахдаху ла шарика ла лахул мулку ва лахул хамд ва хуа ала кулли шейин кадир. Бул базардын дубасы да. Ошону эртең менен жүз кечине жүз жолу айтса, ошолорго уруксат берилет да. Көрдүңүзбү? Бул эң күчтүү келме, эң күчтүү дуба. Эми анан дайыма ошол аятал курси, ихлас фалк насарды окуп жүрүү, кайсы жерде болсун, сен азанды, зикирлерди окуп адат кылып жүрүү да, басып баратканда деле дайыма ушундай. Сен ушак сүйлөгөндөн көрө, башка нерсени ырдагандан көрө, башка нерсени айткандан көрө, анан көрө ушул нерселерди айтып жүрсө өзүндө сооп болот, зикир болот. Көрдүңүзбү? Пайгамбар салам айтты, Курандын ар бир тамгасына 10 сооп бар деди. А бир сооптун ичиндеги байлык асман менен жерге батпайт деди. Элестетиңиз эми. 10 сооптун ичинде канча деген байлык бар? Бир эле тамгасында Алланын ыйгаятында. А биз канча деген курандарды окуп атабыз, тамгаларды. Алланын берген жакшылыгы өтө көп, бирок биз билбейбиз да.
Ошон үчүн мен айтарым, ошол акыркы сөзүмдө бардык инсандарга дайыма гусул менен, таарат менен. Карке ишо эмесчи, жана дем салууну дагы айтып кетсеңизчи. Өзү адам өзүнө өзү дем салуусун. Адам өзүн өзү дем салганда, ошол Фатиха аятал көрсө, тартип мисалчы. Анткени бизди чет өлкөдөн да көп көрүшөт адамдарчы. Чет өлкөдөгү адамдар көргөндө, мисалы үчүн алар өздөрүнө өздөрү дем салып дагы дайым сактанып жүрсө дейбиз да, анткени ошо Фатиха аятал курси, Аманар Расул, Бакаранын 285-86 аяттары жана Ихлас Фалкнастар эң жалпы инсандаргачы. Эми ортодо күчтүү аяттар көп да, анын баарын билишпейт, кыйын да, үйрөнүш керек ал үчүн. Ошо Ихлас Фалкнастар, ушуларды окуп жүрүш керек сөзсүз түрдө. 3-төн, 7-тен, 9-9-дан көп-көптөн окуш керек. Колдон келсе канча окуса көп окуган жакшы. Анан чыгарып дайыма мен жана айткан дарат кусул менен. Эми ошол башка мамлекетте көргөн инсандарга да айтар элем, эгерде бир кайсыл бир инсан Ихлас Фалакна сулу аятал кусул окурда окуганда аябай кыйналса, окуй албай кыйналып, кыйналса демесе, анда дароо ошол рухияч адамдарга кайрылыш керек болот. Дарыланыш керек болот анда. Көрдүңүз ба? Эгерде өзүнүздөн дем салып, кыйналбаса өзүнүздөн дем салып, бала чакасынан дем салып жүргөн жакшы болот. Көрдүңүз ба? Кээ бир кишилер бизде келет, ата-энелер. Мен ошо балама дем салсам, наоборот кыйналып атат, наоборот уктап атат, наоборот кыйналып атат дегендер көп келет да, анан ошол учурларда бизге кайрылат, анан биз өзүнүн жол жобосу менен окуп, анан кийин ал баланы айыктырып, анан кайра ошону мындан ары момундай кылып дем саласыңар деп, анан биз жол жобосун көрсөтөбүз да. Жанагы кээ бир инсандар келет, мен өзүмө дем салсам дагы кыйналып атам, окуй албай атам деп атам да, биз ал адамдарды ошол кайра айыгып кетишине себеп болуп, анан ары өзүнө дагы туура дем салууну дагы үйрөтүп, иншалла кудай буюрса жакшы жолго түшүп кетишине себеп болот да ошол. Ошто өзүнө өзү дем салып, кийин эме кыла берет, сактанып жүрө берет э. Аллах таала ыраазы болсун карыке, Аллах таала өмүрүңүзгө береке берсин, кылган кызматыңызды Аллах таала кабыл кылсын. Бул эми мен ойлойм биринчи интервьюбуз эмес, кудайым буюрса Аллах таала аманчылык берсе дагы көптөгөн биргеликте жакшы иштерди кылууга Аллах таала мүмкүнчүлүк берсин. Аллах таала өмүрүңүзгө, илимиңизге береке берсин. Урматтуу бир туугандар, ушул интервьюну тартканыбыздын бирден бир себептеринин бири дагы бизге көптөгөн телефон чалуулар, смс менен келген каттар, ватсаптан келген каттарда ушул жыйналам боюнча, ушул дем салуу боюнча карыкелерди, карыларды издеп жүргөндөр көп болчу. Ошондуктан биз бүгүн ушул сиздерге толук кандуу бир чоң форматта интервьюну сунуштап атабыз сиздерге. Анткени бир ушул интервьюну алып, угуп чыгып, бир өзүңүздөргө пайдалансаңыздар. Аллах таала баарыбызды аманчылыкта кайра көрүшкөнгө насип кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.